Мы к ним обращаемся, собственно. Они решают. Да. Вот мы обратились. Не только готовых пассажиров. Вот нам пришли пассажиры готовые с билетами, с паспортами, с багажом. Мы их регистрируем. И Хорошо, все основания, какие есть, какие должны быть, мы показываем, наши агенты показывают представителям. И только с их разрешения. Они сами выбирают, да, правильно, пусть проходит или нет, и почему пусть не выбирают? Потому что если только положено, Потому что только Мы что. столкнулись именно с таким случаем. У нас здесь стоит группа людей из 6 человек, которая должна улететь рейсом Бишкек-Москва. на работу, да? Аэрофлот на Да. работу. У нас есть все разрешительные документы. Официальные, отмечу. Не У них купленные. у всех похожие документы. Не купленные, у всех похожие. Почему-то один работник благополучно прошел регистрацию, следующий работник с точно такими же документами потерпели прошли. поражение. Почему, спрашиваете? Не прошли. Не мы это решаем. Это не работники аэропорта решают, это только представители. Я же в этой компании. А кто в аэропорту обеспечивает правопорядок, скажите? Правопорядок обеспечивает органы внутренних дел. А вы чем занимаетесь тогда, если вы СБ? оперативный сменный начальник аэропорта. Хорошо. Ваша функция какая? Можно ответить? Да, конечно. Да, сменный. Вот как, по-вашему, хорошо, вы смотрите все документы, работаете на регистрации и, наверное, уже много лет. Вы очень опытный регистратор, Я не регистратор, я начальник смены. начальник смены, это замечательно. А какие должны быть документы у пассажира, который хочет вылететь в Москву? С такими, вот с такими документами на работу, на учебу пассажиры вылетают с нашими паспортами, с кыргызскими паспортами, вылетают в пятницу в 6:05 рейсом А можно узнать, 19:27. на основании чего, на основании какого приказа именно этот день выбрали? Граждане. Это у них распоряжение есть У Аэрофлота. компании. Распоряжение от компании, от государства кыргызского, от государства российского или непосредственно? российского. Это же В данный момент Они мы не получили постановление 635 Российской Федерации, в котором указана группа лиц, которые могут вылететь определенными рейсами. И как бы знаете, мы под это постановление абсолютно не попадаем, но почему-то все равно мы вот с такими препятствиями сталкиваемся. Как вы это можете прокомментировать? В общем, какие нам дают основания, такие, это вот в такие дни вылетают на основании вызова в больницу. То есть вам аэропорту там, на Манас операцию, приказывает представители. Российская Федерация, что ли? Обязательно. Мы же их обслуживаем. То есть это приказ от авиакомпании или от государства Российской Федерации? Мы выполняем указания представителей компании. Авиакомпании. Да. А там кому кто им дает. Кто это? Пресс-секретарь Алия. Пусть сюда подойдет. Пусть сюда подойдет. Она это, в дороге. Пусть подойдет, Где? мы подождем. В дороге. Да, пусть приедет, потом подождем, поговорим. мы А что она со мной будет разговаривать? Приезжайте, потом будем разговаривать. Так что вот они говорят, на учебу, на работу. Но, понимаете, бывают такие случаи, что вот, допустим, турецкие авиалинии, да, они это самое, им предоставляют прям списки. Российская Федерация предоставляет списки. На основании вот таких списков Работодатель. мы отправляем этих пассажиров. Да, вот мы до этого, в Не декабре обязательно в месяце, пятницу. мы отправляли работника уральскими авиалиниями, у нас не было абсолютно никаких проблем. Никаких. Потому что есть списки. А здесь, видать, списков нету. Потом, получается, списки, разрешительные списки для въезда на территорию Российской Федерации определяет не российское государство, а частная авиакомпания. Почему? Нет. Получается так. Потому что одна авиакомпания пропускает, другая авиакомпания не пропускает. Получается, российский закон работает не на все авиакомпании, да? Да. Наверное, нету разрешения на эти дни въезда. Там же тоже по определенным дням. А авиакомпаниям закон не писан. Да. Получается, да. Российским авиакомпаниям. Российский закон на российские авиакомпании не распространяется. Они сами, значит, решают после мысли. Да, кого пускать, кого не пускать. А кого не пускать, да? А какие разрешительные документы должны быть у гражданина, который хочет вылететь на территорию Российской Федерации? В пятницу, который рейс улетает в 6:05, он считается как рейсовый. Это рейсы чартерные. Да, это такие чартерный, именно чартерный рейс. А в этот в 6:05, который вылетает, это рейсовый самолет. Там Регулярный. без Регулярный оснований, рейс. да, без основания. Да, а можете подсказать цена на регулярный рейс билета? Хорошо. А с каких пор начали делить там? Граждане с кыргызским паспортом, они должны только в пятницу, в остальные дни, Это еще в другие. пятницу разрешили тоже выезд. Вот,
сколько уже, месяца, наверное, 3 как только. А до этого разрешили. как уезжали? А до этого только с российскими паспортами. российскими. Только. Граждане Кыргызстана... Но это же во время Да, пандемии, да, ну да. Но, А в сентябре, когда уже разрешили все рейсы, Как в рейсы? Нет, там в где-то сентябре, основание. в октябре же Чартерные уже. рейсы были, чартерные рейсы были, щас они даже во время чартерные пандемии были, рейсы, да? Понятно. Все понятно теперь. Да. Так что мы тоже работаем по указанию. Да, закон не работает нигде. Значит, ни в России, ни в Не в Кыргызстане. Кыргызстане, да. закон не Она... Вот смотрите. Байке, у меня к вам вопрос. Да. Почему вы позвонили пресс-секретарю? Что случилось? Я не звонил, она сама мне позвонила. А и с- спросила, где вы Почему? находитесь. Почему? Ну, это надо, ей надо Нет, вопрос. вы работает. же- Она у вас спросила, вы сказали, она стоит тут. Значит, Да. она... Вы до этого звонили. Вы что хотели? Она это кто? Узнать, где я работаю? Пожалуйста, меня зовут Алтынай Арыстанбекова. Да. Я независимый журналист. У меня есть шеф. Шеф – это народ Кыргызстана. У меня конкретного шефа Так, нету. давайте так. Если хотите выйти на моего Вот шефа, вы смотрите. не найдете. Я ей не звонил. Звонила она мне. Хорошо. Так, Спросила, что она где вы хочет? находитесь. Сказала, она здесь находится. Она говорит, я еду, говорит, если это самое... Значит, она где-то пожалуйста. узнала, что здесь проходит съемка, да? Потому что по Ну. прямому эфиру ей позвонили, сказали, айтам Алтынай Арыстанбекова Вау, ызычу салып, аэропортта ызычу салып, түзефір тартып Жоқ, өлді. бұл жерде мындай да, қыздар. Если Ошоға. біздің күніміз болса, пожалуйста, я Ой, готов на любом сіздің уровне. ешкім ответить. күнәлеген Да, жоқ да, Байке. да. Вызывали, вы же сами Да. пришли. Мы Ошо, даже вас Просто- не ешкім вызывали. күнәлеген жоқ. Когда регистрация... Жоқ, Алия что хочет от меня? Не знаю, что она хочет. Если вы не уедете, она с вами встретится, пожалуйста. Если жұмышым бүтсе кете берем, мен алысты күтпеймін. Если Ну, жұмышым бүтпесе, смотрите, я это здесь. Пожалуйста. Смотрите, в Вы- данный момент у нас Вы же проблема. односторонне сейчас Меня на проблему послушайте. смотрите. Сейчас Меня если- послушайте. А вторая сторона где? Вот Позовите я. сейчас- Пусть вот она сейчас приедет. В данный момент. Алия это не вторая Проблема. сторона. Алия это не вторая сторона. Она просто Вторая представитель. сторона Аэрофлот. Да. Алия, Вот, она пожалуйста. пресс-секретарь У нас- аэропорта Да, Манас. да, да. Вот. Мне Манасу нужно у нас вторую претензий сторону. нету. Вторая сторона это Аэрофлот. Претензий Манасу к... претензий нету. Мы Претензий пришли к Аэрофлоту. Мы пришли непосредственно к авиакомпании Аэрофлот. Ну, головной офис, знаете? да? Мы сейчас уедем туда, там и будем разбираться. Можно секундочку? Да. Вот смотрите, мы вас не вызывали. Вы сами пришли. Вопиющий факт подошли, то, вы же нас то, что начали вы- снимать, мы Секунду. подошли. Нет, не вас. Вопиющий факт то, что вы почему-то начали угрожать гражданину. Ну, угрожал. Каким-то я тебе говорил. Значит, у вас какой-то состоялся разговор между вами, понимаете? Хотите это самое? Давайте я вам сейчас скажу. Вот этот парень в районе 12:30 подошел ко мне и спросил, Байке, мне вот такая проблема. Да. Озвучил, какая у него проблема. Да. Я сказал, все эти проблемы решаются с авиакомпанией. Да. Если здесь они тебя не принимают, езжай в город, Головной офис. головной офис, Хорошо. и, пожалуйста, Все, то есть вы ему разбирайся. ответили в Да. рамках закона. А Да, почему да, тогда да. вы Ничего ему надо, говорите, а я за- тебе что ничего говорю? коркуттыңыз. Почему его так угрожали его? Почему вы дергали телефон Ну, журналиста? возражений не было как такого. А не үшін мен это телефонымды жұлып аламын дедіңіз, мен түсінген жоқпын. Бұл менің бұйымым да. Мен өзімдің қолымдағы Может, вы бұйымым тоже менен причастны к этой схеме, қолымға- поэтому вы испугались, а как вы считаете? Может Пожалуйста, быть, проверяйте. может быть. Ради бога. Поэтому вы Вот испугались. На уровне... Аэропорт никакого отношения к этому не имеет. Тогда почему аэропорт Ну, такой почему мы реагирует? должны верить на Сам слово? по себе спутник. Давайте будем Нет, разбираться. Я этому парню Я вам хороший Маша, совет мы дал. выполняем Хороший все это требования Хорошо, вы хороший представителей совет этой дали. компании. Ваши полномочия Хорошо. на этом Для нас закончились. Вторая Вы сторона мне у нас- скажут. Нам вторая- все отправить угрожать без без проблем. оглядки. Вторая сторона у нас Аэрофлот, авиакомпания Аэрофлот, которая Вот, уже я вам который сказал, день, что тоже то, что я искал. это было, Даже я вот еще вот до эти Нового года снимала. Хорошо. Тогда было 110 тысяч Отлично, просмотров. вам. И сейчас тоже, надеюсь, будет столько же. Нету. Мы сюда пришли к Аэрофлоту. Ну, Мы не застали начальство Аэрофлота на месте. Ну, Почему вы соседи приходите, вмешиваетесь и начинаете хватать Ошо да. телефон и угрожать Биз гражданину? тополоң салган жокпуз, согушкан жокпуз. Мен тартып атам, болгонун түз эфирде камерага тартып алып, жасап алып, Да, анан ради акырын эме Я, мен каалагандай сюжетти даярдаган жок. Бар жоктун баары онлайн Да. режимде кетип атат. мен сізге айтамын. Ешқашан, ешкімден қорыққан емеспін, не қорықпаймын. Атыңыз кім эле, Пожалуйста. Байке? Мустаков Роман Кулбакирович. Оперативный член начальник аэропорта. Раманкул Пожалуйста. Байке. Да, да. Раманкул Байке, сиз азыр деген туура эмес айттыңыз. Экинчи тарапты тартпай атасың деп атасыз. Жоқ, Экинчи бұл тарап паятасына жатам. Выслушайте жатам. ошо эми угуп туруң. Экинчи тарап Манас аэропорт эмес, экинчи тарап Алия эмес, экинчи тарап Раманкул Байке эмес, экинчи тарап Аэрофлот. Аэрофлот деген россиялык авиакомпания кыргыз жарандарын өткөрбөй атат. Жаңы жылга чейин дагы ошондой болгон.
Давай. Анан менен экинчи тарап деп атасыңар. Экинчи тарап деп тим эле бет турмашылык кылганыңар токтоткулачы. Бир маселени бары туруп давамы Азыр барабыз, эми бияк бүттү, эми кетебиз. Переезжать этпейбиз. Кетебиз, биз ошол жака барып разборка кылабыз. Сиз чаң тополон чыкырып эметпей атасыз дейсиз да? А бу жерде момундай съемка болуп атканда мага чалып айтады. А бу жерде момундай болуп атат. Поэтому я к вам подошел. Не болуп атат? Мен чалып атам. Мен түз эфирге чыгып атсам чаң тополоң болобу? Чаң тополоң болгон жок. Элдер өздөрүнүн оюн айтып атат да, мына баланы деген 3 жолу кирди, өткөрбөй койду. Какой-то основанияны айтты. Ушундай эле документтер менен башка кишини өткөрүп жиберди. Документтер менен азыр Галновго баргыла, азыр биздин посольствого баргыла, МИДке, биздин МИД пускай выходит на МИД России и разбирайтесь, пожалуйста. Понимаете? Хорошо. Которое дает им разрешение на продажу билетов. У нас есть справка, приглашение. У нас есть трудовой договор, заверенный официальной печатью работодателя. Но этого почему-то для вас недостаточно. Для нас это, для авиакомпании этого недостаточно. Нам И вот вы говорите, да? Вот представитель компании позвонил своему руководству. да, позвонили в колл-центр Аэрофлота. Да. В колл-центре сказали, что граждане Кыргызстана летают только по пятницам. Вот, я вам про это и говорю. Я поняла. Где это постановление? На основании чего Наверное, наши у них-то граждане? есть. Наверное, у них это нас не касается. Наверное, у них это раз это касается нас, это должно быть доступно на стенде. Да. Ты, дорогой И гражданин еще- Кыргызстана, улетаешь только в пятницу, а не просто так бумажками. И еще вы должны знать, почему они вот так делают. Они должны вас уведомить или, не знаю, Вот, тренинг приходят провести, рассказать, перед каждой показать регистрацией, документ. Перед каждой регистрацией они привет и нам говорят, что сегодня вылетают такие-то, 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 такие-то пассажиры. Допустим, с А таким-то это традиционно основанием. или по-разному? Каждый день по-разному. Нет. Во вторник пришли, Традиционно. сегодня вылетают Пятницу только без бизнесмены. оснований. В пятницу без оснований, а в такие дни с основаниями. С кыргызскими паспортами вылетают только с основаниями. Основание должно быть что? Основание какое? Ну, допустим, На вызов в учебу, на больницу, работу. Ага. соединение семьи, допустим, если кто-то там Ага. муж, жена или там... это- Несмотря на то, что они не граждане Российской Федерации, да? Нет. Потом... А значит, что для этого нужно, чтобы они что показали? Вот семья, которая в Москве, они что должны показать? свидетельство о браке и... о том, что Российский они там- паспорт. Ага. А что они там? Да, допустим... Вид на жительство, постоянное место жительства. Нет, например, У мужа, допустим, есть это российское гражданство, Да, а у жены нет. да. Все, она едет на воссоединение без проблем. ну вот я говорю, человек, который должен показать... Паспорта и о том, что... Ну, раз она А, российская понятно, гражданка, это основание. Да, это основание. К родителям А работа это не основание? считают, что нет. Если российская компания приглашает... Извините, кто так считает? Наверное, Аэрокомпания? Россия. Они же ей А дают. вот смотрите, вот это приглашение, то есть это приглашение выдается только с разрешения Федеральной миграционной службы Российской Федерации, не Кыргызстана. Получается, государственные ведомства Российской Федерации не согласованно между собой работают. Получается, миграционная служба разрешает работникам приезжать, а частная авиакомпания решает, что нет, таким работникам ездить нельзя. Вот где можно стыковку найти? Хорошо, Да. а дальше взять учебу. Если человек поступил, Да. я вам просто пример привожу. Да. Человек поступил, если то, что он поступил, все документы, все Да. основания есть, что он поступил, но в такие же дни не пускают. Вот мне интересно, кто определяет эти дни? О, кто определяет эти дни? Почему? Россия? Почему? Хорошо, тогда расписание вот этих дней, пожалуйста, расскажите. Почему они не В доступны понедельник на стенде? кто вылетает? Так, я же вам объяснила. В пятницу в 6:05 Вечера, утра. 6:05 только вылетают наши граждане, У могут которых вылетать нету оснований. без оснований. Все остальные дни только с основаниями. Вот ключевой момент. Пятница – это день полета для тех граждан, Да. у которых нету основания. Они покупают билет в 2 раза дороже. Сегодня не пятница. У нас есть основания, но нас все равно не Сегодня сколько пускают на билет рейс. стоит? Я не знаю, мы покупали билет за несколько дней до вылета. Ну вот сколько? За сколько? 42? За 42 тысяч, да? Вот сейчас я просто мы тут желающие были поинтересовались, да? На 25 число, также без основания 46. Вот, пожалуйста. Нет. Просто вот сейчас, вот буквально несколько минут назад подняли. Основания жоқ деп, ондай справка вызовты алып кел деп өткөрбөй койду.
менде бул туруп У тебя ничего нет абсолютно. да? көрсөтүңүзчү кайсы менен документтер сизди Где ты өткөрбөй покупал койду? билет тоже, скажи, пожалуйста. Кайсы документтер менен сизди өткөрбөй койду? Берсеңиз. справка бар жумуштан. Не деген? Ушундай жерде иштейт. Россияда иштейт деп, э? Архитектор болуп. Ага, город Москва. ага. Тилердин сайтында бар, если ты квалифицированный рабочий, они жиберет да, То есть вы высококвалифицированный работник. Да. Скульптор То есть он проходит по категории, Да, которую да. нам показывает 635 постановление. Да. Он по этой категории должен пройти обязательно. Но он не прошел, да? Да, потому что... Качан учушуңуз керек эле? Бүгүн азыр учуштуруп 4,5. Вот вам, подписчик как Вот, правонарушение. вот, вот. 635 постановление. Вот. Он должен был сегодня вылететь, потому что высококвалифицированный сотрудник, скульптор. Приглашение с работы, с российской стороны, точно так же, как и у нас. Ему сказали, нет, твое приглашение не годно. Как вы можете прокомментировать? Это не мы решаем. Не Это аэропорт. значит, выборочно все происходит, да? Это не аэропорт решает. Нет. Мына квалифицированным специалистом в отдел Только архитектуры. с основаниями. Но. Да. Основание в этот вызов. Түшүндүрүп десем, ал сен мисалы жакта генеральный директор бар да, ал жакта. Мгм. Ошол МИДке обращение кылсын дейт. То, что ты действительно ал өзүнүн базасына киргизет дейт. Анан ошол базадан мындай справка, башкача справка берет экен да. А бул мисалы офистерде жазып берип койгон да мага. Ал МИДтен справка керек экен. Ошол сиздин иштеген жердеги жетекчилик билет беле ошол нерсени? МИДке жазып, анан сиздин ат фамилияңызды киргизип. Анан мен азыр баарын источник этип берейин дейт. Анан мен Звонить этсеңиз макул деди, жасайбыз деди. Анан кайсы күнгө учасыз деди сизди. Менин азыр тилер айтат качан жасап берет. Бирок мынау буга чейинки алган билет жарайт бекен анан? Кайсы күнү Ошол учсаң дагы? билетти сен как сага документ даяр болгондо тиги жактан ошого карап анан күнүңдү аласың дейт. Возврат кыласың же обмен кыласың дейт. Азыр ушуну чечпесең дагы без акчасыз каласың. Азыр деген авиакассага барып, силердин немеңер жараган жок, мен деген учурбай койду, акчаны кайра бергиле деп туруп, анан жанагы мынау сен иштеген ишкананын жана документ келет го МИДтен. Ошондон кайрадан башка билет алышың керек да. Монтип эме кылбай коет. Кайрадан башка билет меники онлайн болчу, мындай сатылган. Онлайн кайра возврат. Каяктан алдың элең билетти? Приложение бар да. Интернеттен сатылат. Приложениедан? Жок, ошону Россиядан алып атасың же Кыргызстандан алып атасың? Бияктан турелейм, азыр интернеттен алсам. Ошону ушу российская сторона саттыбы дегени? Мен ал жактан келип атканда да сурагам да. Бияка келген проблема болуп турган келе алабыз деп. Если ты рабочий, квалифицированный рабочий болсоң келе бересиң. Либо ты на лечение дегендей. Меники могу категория кирет экен, анан жумуштан жазып алган да. Оказывается, жумуш мага мындай прямой бербей эле аларга обращение кылыш керек экен да. Ооба, түшүндүм. Жок, бул дагы керек. Анан МИДте дагы сенин фамилияң болуш керек. Азыр деген жанагы каяктан сатып алсаң ошонун номерлери бар да, ошого чалып туруп, бир сыра в курсе дела кылып кой. Мен силердин айтканыңар боюнча алдым элем, бирок учпай калдым. Жаңы элекин түшүндүрүп туруп, анан ошолор жөнөткөндөн кийин ага чейин мен билетимди кайтаргыла дагы, жолсом ошол күнгө которуп койгула деп, канча күндөн кийин уча турган болсоң ошол күнгө котортуп кой. Болбосо билетиңди бербейт, акчасын бербейт. Мына жаңы элеки бир бала акчасын ала албай калыптыр да. Не кылдык тиги? Эмеге барыш керек? Эркиндикке барыш керек. Эркиндикке барыш керек, да. Жүргүлө эркиндикке. Сейчас, как с этими ребятами обстоят дела, я вот не знаю. Или есть смысл сюда вызывать уже антикоррупционную службу, потому что это открытая коррупция, прям открытая, наглая. По-другому это никак не назовешь. Ошону айтам, Финансовая полиция недоступна. Сейчас я попробую позвонить в службу 102 и спросить, как дозвониться до Шелькова. может барып. Потому что я уверена, что в авиакомпании нас отправят в авиакассу. Да. Потому что предыдущий гражданин, Усенбайке, да? Он ездил на Молодую гвардию, ему сказали, иди в Аламетинский рынок, где ты покупал. И вот Авиакасса обратно в офис. Авиакомпания больше продает. Это замкнутый круг. Да. Я сейчас звоню в 102, чтобы узнать у них номер. Önтүп мен айланып, тегеренип жүрүшөт. Не аңдып атат, не сүйлөп атат дейби, не кылып атат дейт. Önтүп мен аңдып, айланып жүрүшөт. Башка жактагы
эмелери месталарга албай калды мына. Булбайке. Так, 102, смотрите, у меня вызов уже идет несколько минут. Скоро будет минута, 102 не отвечаешь. Что это за реакция? 102. Здравствуйте. Кто вы? Я генеральный директор аэропорта. Да, представьте, пожалуйста. Можно документ ваш? Нет у меня с собой Генеральный документов. директор. Генеральный подтверждаем. директор аэропорта. Вот, работник. Ага. В чем проблема? Биргал Барас, Проблема в том, что не пропустили, с 11 человек пропустили только одного, а 10 Хорошо. ждут. Хорошо, давайте разберемся. Давайте ваши Бакыт документы Сыдыков деген посмотрим. майке сизбе эрмектүү өзүңүздү тааныштырыңыз. Мен атым Алтын Арыстамекова. Мен деген көз карандысыз журналистмин. Менин деген шефим жок. Менин шефим кыргыз эли, Кыргызстанда жашаган жарандарым. Мен деле кыргыз элим шеф. Мен деле сизге Жок, манас аэропортто каяка башыйсыз, ошол жака башыйсыз. Мен билем. Учредитель бар. Манас аэропорт директору болгондон кийин сиздер баш ийе турган адамдар бар. Ишке өтөлү? Ишке өтөлү, пожалуйста. Айтыңыз, эрмектүү. Да, пожалуйста. Пожалуйста, мы с утра не можем его найти, честно говоря. Да. Мы даже в офис пошли, там было закрыто, нас не пустили. Там только бортмеханик или кто-то у вас сидит. Бакпайке, Я услышал у вас в прямом эфире то, что вы купили билеты с основанием. Да. Объясните мне, пожалуйста, что значит билеты с основанием? Основание дает тот орган, да, который вас вызывает. Да. И на основании этого основания Да. вы можете купить билеты. Как Всё верно. вы могли с основанием билет купить? Ага, нет, секундочку. нет, это другой человек. Смотрите. Давайте. Это другой человек. Смотрите, билет с основания никто не покупал. Вот именно в том-то Вы и так дело. и Нет, передаете, что билет с пожалуйста. основанием мы купили. Не да? надо путать мои Это слова. другой человек. Это другой человек. Я слышал, во-первых, поэтому Может быть, приехал вы с города послушайте. специально. Вот Послушайте. Эрмекуль рассказывает. Давайте я получаю. Слушайте Давайте. внимательно. Мы, Не надо так, руки вот так, спокойно. Я Давайте. Бакпайке, может быть, вы просто будете слушать? Может быть, вы просто будете вообще, по слушать? сути, мы сюда пришли не с вами разбираться, а с авиакомпанией. Вот сейчас вместе будем разбираться. Ана менен кийин келип алып урушуп атасыз бизди. Аэропорт везде обвиняет. Колуңду антып сүйлө, колуңду мынтип сүйлө. Эмне урушуп атасыз? Я обвиняюсь точно, претензий к аэропорту нет. Абсолютно. Никто их не обвиняет. А эфирди көргөн болсоңуз түшүндүңүз да. Звоните Сергею. Где Сергей? Серый. Наберите его. Где стоит? Жүргүлө. Пойдемте, ребята. Я. Мына ушул эки кыз. Я так понимаю, ваши обязательства входят, да? Объяснение людям. Правильно? Почему вы не сажаете? Объяснение пассажирам. Да, пассажирам, конечно. Да. И почему по тем же одним и тем же документам говорят, из 11 человек один прошел, а 10 осталось. Вы объяснили это все? Конечно. Пассажирам. В чем да. причина? Можно узнать причину? Давайте Один наш... Сейчас я кому должна это объяснять? Народу, который Пассажиру. вылетает, пассажиру, Пассажиру. правильно? Вот пассажир. Это не передал. пассажир. Так, хорошо, где Это пассажир? пассажир. Нет, Давайте Хорошо. Вот начнем, что- пассажир, давайте. Ну всё, Давайте, вот пожалуйста, пассажир. вы за желтую линию Вы пройдите. Нет. сейчас должны разъяснить. Это представитель, Сейчас они а я что, журналист. Вы Представитель обязаны чего? разъяснить. Пассажиру. представитель авиа- вот Пассажиру. пассажир. Пассажиру. Еще раз повторяю. Я Ну еще вот раз он же повторяю. слушает. Пассажиров пропускают сюда не пассажиров. Вот пассажир. Мы В взяли связи с разрешение у пандемией, как охраны. насколько Анда- мы Еще знаем, раз повторяю. Хорошо, пойдемте вон туда что пройдем. Вон туда мы- пройдем. Давайте вас. Сейчас Подождите, разбираемся. Подождите. почему вы Я уходите вообще-то от ответа? генеральный директор аэропорта Манас. Я имею право требовать у вас. Я могу не обслужить вашу авиакомпанию. Хорошо, сейчас мы... Давайте, вызывайте своего старшего представителя. Из-за вашего бардака у меня тут бардак, народ весь возмущен. Все возмущены. Весь народ Кыргызстана возмущен. Вы предоставили факты коррупции. Вот такого бардака, который вы допускаете здесь. Народу нормально объяснить не можете. У нас на сайте все висит. Каждый день мы комментируем. За вас мы работу делаем. Пойдемте туда. Вызывайте серых. А что вы сюда пропадали? Нас не пропустили. Все как есть, расскажите.
Айтып беріңізші маған, не oldu? Именно ушундай документ менен бизде бир байка өтүп кетти да. Именно ушундай менен Қашан өтті? Бүгін Сағат қаншада? Сейчас проверим, сейчас проверим. Ана мен ушуну айттым, Ага, азыр ага. ушул 14 номерде отурат. Давайте сейчас проверим. Өткөргөн байке ушундай документтер менен эртең менен учурбай коюп атат дагы. Ала, все. Бүгін учуруп атат бирөөнү. Не дегенде, bir yerdеші, мына документтерді текшергеніші, аэропорттың ешқандай bir дағы жұмысшысынчы укугу жоқ та, бұның бардығын авиакомпания өзі Байке биз аэропортко претензиябыз жок. Аэрофлотко претензиябыз бар. Да, біз эфирде только Аэрофлот деп сөйлеп атабыз. Все. Пассажир, не вылетит самолет, пока я разрешение не дам. Понятно? Я беру все на себя. Рахмат Задержки, байке. модержки. Рахмат байке. Понятно? Давайте, разбирайтесь. Рахмат чоң. Вы видите, какой пассажир? Да, мы знаем. Кто это, мы знаем. Пусть, они сами прекрасно знают, кого пропустили. Сираджи, Жоқ, хорошо. Сираджидин. Өткізбей қойса, аты жөнін айтып жатыр, şu документмен өтіп кеткен кішінің. Сираджидин. Фамилиясы кім? Эрмекгүл. Фамилия Сираджидин. Фамилия, да. Дайте. Мамиров, Мамиров. Сираджидин. Мамиров Давайте, по каким Сираджидин. документам пошел? 14 немеде Стойкадан өтіп кетті. Мамирова вызовите сюда. Сираджидин Мамиров, который прошел Остановить регистрацию. регистрацию. Прошел, самолет нужно остановить, сказали. Бардың аэропортқа келген. Ұқта үйдің өрді жатпай, ел қиналып жатқанда. Бақбеке, мен қысқа түсіндіріп берейін. Бүгін 11 адам ұшмақ екен. Анан кейін деген ертеменгі 10:30-дағы регистрациядан ешкімді учурбай қойышаттағын. Азыр 4:30-дағы регистрациядан бұлардың документтері оп-оқшаш болса, бирөөсүн өткөрүп берип, ага айтыптыр эме деп. Сен деген жумуш менен учуп кетип атам деп эчкимге айтпа, документиңди эчкимге көрсөтпө деп, аны өткөрүп берет дагы. Жок, берген жок болуш керек. Мен анысын билбедим. Бирок биз чакырып алып, не деди десек, ушундай жумуш боюнча баратам деп айтпа деп туран, анан акырын өтүп кетти. А 10 адамды окшош документтер менен өткөрбөй коюшту. Азыр bunun бардын разбор кылабыз. Самолет эч жакка учкан жок. Азыр мен өзүм токтотуп турам. Рахмат сизге. Задержкасын бүт бардын өзүм мойнума алам. Макулбу? Чоң рахмат. Bunun бардын бүтүрмөйүнчө мен кетпейм. Туп-тура ушул эме расследованияны аягына чейин чыгышыбыз керек. Жакшы, сиздин түз эфирге чыгарганыңыз, мен ушу түз эфириңизди көрүп туруп, атайын ушу шаардан келдим. Ушул баягы бүгүнкү кырдаалды чечели деп. Туура. Чечпесек болбойт. Буга чейин аябай бардак болуп Буну кетти. өзүңүздөр билесиздер да, бул биздин талабыбыз эмес да, бул Ооба. Россия тараптын талабы болот. Ооба. Ошонун бардыгын биздин өкмөткө күнүгө жеткизип атам. Ушуну чечип бергилечи. Эл кыйналып атат. Эмне дегенде ушу основаниянын астында бүт баягы шылуундар, бир күндүк компаниялар ушу основания сатышып атат да, 15 миң, 20 миңден, 30 миңденчи. Элдер ошонго ишенип алып алышы, анан бүт барды күнүнө аэропортко. Ошондой кылып атыптыр, ошондой кылып атыптыр. Мен атайын келдим мен ушул жерге. Азыр бир баланы ошондой кылып акчасын алып, ал барып Москвада бир күн жатып, жок, милицияга заявление жазган кетти. У вас здесь есть представитель МВД? Ал бизден заявление алды. Полчаса прошло, его нету до сих пор. Иди сюда. Иди сюда. Иди, Малышева вызовите ко мне. Хорошо? Давай. Арыз жазасыңбы деди, жазам деди, азыр арыз жазып атат. Азыр мына силерди учурга болгон. Мен атымачы, мына. Качан? Азыр эле барсам. Сеники болбойт, основание берет. Сен кирип кеткенден кийинби? Регистрацияга өтөйүн десек. Бакбеке, вот разница в чем, смотрите. Сен баягы Высоко өтүп кетти деген бала сенби? Жок, байке, ушул момундай дагы бир өзгөчөлүк да мындай. Эме дейт, высококвалифицированный дейт да, а бул бала как раз высококвалифицированный скульптор экен. А буну өткөрбөйт. Жердечи мындай распоряженияда мына российский закон бойча, мен атайын российский законду бүт бар. Постановление 635. Мы поняли, мы его уже Мынаке, мына байке, биздин мы колубузда наизусть его жүрөт. уже выучили. Вот. Мынаке, биздин колубузда жүрөт. И здесь же написано высококвалифицированный для Росатома, да? Для Росатома? Да, Для Кана, Росатома кана, здесь не написано. Росатома деген жок. Нет, вот Я вам смотрите. сейчас покажу. Лица, следующие в безвизовом режиме. Так, сейчас это смерть родственника. Вот. Так. Вот иностранные граждане и лица без гражданства, привлекаемые к трудовой деятельности на территории РФ в качестве высококвалифицированных специалистов. Атам жок эле. Никакой Росатом здесь нету. Атам жок. Бул жаңы элекке кыздар берет. В основном законе, да, я сейчас покажу. Здесь Муну жаңы элекке кыздар карматып атат ар Об кимдин этом колуна. законе не извещены авиакомпании? Но кыздар ар бир адамга берет, сураган адамгачы. беріп атабы Ооба, берип атат. Ошонун колунан алдык биз. Ар бирине карматып атат. Получается, только одна фирма имеет право приглашать работников по всей Российской Федерации? Правильно, да. Вот смотри. Очень сомнительно.
Вот смотрите, вот это Да-да-да. основной закон. Распоряжение правительства от 16 марта 2020 года. Да. Видите, здесь Постановление отдельно, 635. отдельно вот для граждан других стран и отдельно для граждан Беларуси. Смотрите, Да. вот здесь написано, вот здесь вот, да, высококвалифицированные, так, в каких случаях? Это МИДовские работники Да. все. Вот это все МИДовские работники. Да. Так, воздушные суда, то есть экипажи, да? Да. Вот указом о мерах суд. Посмотрите, вот здесь. Вот. Либо государственный контроль по атомной энергетике Росатом. Ага, а вы все знаете, вы что мне показываете? Либо, Это ну, совсем то- другое. Показывайте граждан Беларуси то, что касается. Не Мы только граждане... граждан Беларуси. Прочитайте не только заголовок. Не только Под заголовок прочитайте. Это всех касается. Башын көрсөтсөңүз Хорошо, баке. хорошо, давайте даже будем этим, да? Да, вот Да. авиакомпания распространяет Этим это, закон. да, это постановление. Хорошо, теперь справка. Муну көрсетсе мен Бул де айтайын ба скульптор екен? как раз Муну высококвалифицирован. мен офистен берген. Жактанчы? Архитектура. офистен Официальный берген. документ. А булар болсо эме дейт. Сен ал генеральный директор. Опять же, его квалификацию же не я буду определять, правильно? Правильно? Они должны были здесь Кто? конкретно- Они это кто? Работник, сам работодатель должен определить. Что? И написать, что высококвалифицированный специалист, который подходит к этому А вы закону. знаете, что ДРЧ. вот эта справка выдается с разрешения ФМС? Квалифицированный ол деп жазып турат. Это миграционная служба России. Если она Кто дает сказал? одобрение, после Где? этого дается Где- эта справка. Где эта справка? Вот эта справка Ничего приглашения. подобного. Надо приложить тогда миграционная служба справку тоже. Как это должно выглядеть? Бакбаке, информационную откуда знаю? кампанию Это же кто вы должен говорите. проводить? Информационную кампанию, чтобы народ знал. Да. Народ Какие знал. документы, Вот это не одна именно авиакомпания какие знает. документы. Прежде всего авиакомпания и аэропорт тоже. Аэропорт каждый день на своем сайте вывешивает информацию, что без основания можно летать с ПЦР-тестом только в пятницу нашими авиакомпаниями и аэрофлотом. В остальные дни аэрофлот только принимает с основанием. Да? И мы эту работу ведем каждый Ар день. бир жарананда деген только сайтка кирип эле отуруш керек экен да. Ну, башка біз қант таратамыз, радиодан таратамыз, Министерство транспорт арқылы, агентство гражданской авиации арқылы біз азыр прямой эфирлерді беріп атат, бардығы ушунун баарын түшүндүрүштерин жүргүзүп атабыз. Эми ар бир жаранга жеткизе албайм мен дагы тура түшүндүрөм. Орунбеков деген замыңыз келди, эме кеңешчиңиз келдиңиз, Замым- айтыңыз жакшылап иштесин. Элге жеткирсин. Бардығы иштеп атат, бардығы иштеп атат. Бүгүнкү күндө мына азыр пресс-секретарым келип атат, бардығы келип А атат. можно узнать, вот ограничения только по пятницам вылет, это на основании какого приказа вы так Это не правила? основание приказа, это на основании соглашения между Российской Федерацией и Кыргызской. А что за соглашение, можно Соглашение уточнить? можно Я не увидеть? знаю, какое соглашение, честно говоря. Паритет должен выдерживаться. Наше правительство добилось только одного. В пятницу в один день. В остальные дни только Российская Хорошо, это Федерация. касается тех, у которых нет основания. Да. Хорошо, но у нас на раках есть же основания для въезда? Вот Это работа. основание, да, насколько Да? это основание, Да. будет решать вот авиакомпания, не я. Получается, для Я. российских авиакомпаний российский закон не писан. Почему не писано? Они же вот, наверное, и придерживаются этих законов. Поэтому у них так Бирокчу, происходит. бир адамдыкын жаратып, башкасын Сейчас я жаратпай вызову атпай. генерального представителя, он Давайте. приедет и Ой, разберет. было бы замечательно. Бакбеке, классно было бы. Спасибо. Претензии говорить очень легко, ребят. Вы одно тоже поймите. Бакбеке, Но претензии. решите эту проблему. Здесь на кону очень Если- Көз большие эфирде деньги. айтып атабыз, Это всё претензии понятно. не к аэропорту манас претензии, дедик это биз. Здесь не претензии. пять тонн на кону. Прежде всего должно быть нашему правительству тоже. Это они должны на Вы в данном паритетной случае представитель основе. здесь Мы аэропорта. это Бакбеке. каждый день ставим. Бакыт Буквально байке. я вам скажу, что позавчера мой представитель был у Эльвиры Джигалбековны, и этот вопрос был поставлен. И именно этот вопрос, который сегодня мы должны решить, чтобы ушундай волокит не было у нас. И чтобы наразычылык болбосун. 13 декабрда дагы ушундай окуя болгон. Ушундай окуя болгон, мен аэропортко келип тартып кеткенмин. Ошону 110 миң адам көрдү Фейсбуктан эле. 110 миң адам аны көрдү. Анан кийин деген ошондон бери биз ошондо деген түз эфирде кайрылганбыз да, аэропорттун жетекчилигине, аэрофлоттун жетекчилигине, кыргыз бийлигине, Россия Федерациясынын бийлигине кайрылганбыз да. Да. Мына мен дагы Фейсбукта отурбайм. Көрбөйсүзбү? Мен дагы Мамлекеттик кызматтар отурбасаңыздар, анда мен деген түз эфирге чыкканым бир тыйын экен да. Милдет эмес Фейсбукта отур. Мен башка жумушум толтура. Себеби дегенде Мне организовать вот это все, да, процедура, да. жок, анда кеңешчиңиз айтып койсун да, Фейсбукта мондой болуп атат, эл мынтип атат, айтып койсун да, пресс-секретарыңыз айтсын, кеңешчиңиз айтсын. Сиз да, горячий телефондар бар. Сиз ошолар аркылуу байланышсаңыз болот да мен менен, туурабы? Не кылып байланышым керек? Тура мен менен байланышсаңыз болот. Если Мен дайыма проблема, айтам, у меня телефон всегда доступен. если Через проблема не горячий в вас, телефон, если вы хотите со мной связаться, в любой момент можете связаться. Подождите. И мы разберемся по каждому моменту. в данном случае с вами никто связываться не хотел.
Потому что без Потому что на аэропортқа моей территории претензия. происходит. Вот. Поэтому я и приехал. Келгеніңізге рахмат. Келгеніңізге рахмат. Тура қылдыңыз. Елдің Рахмат. бардығы аэропорт, білесі болса аэропорт жиналат болып отпайды. Ооба, ошондой болуп атпайбы. Эми ошо биздин территорияда болгон үчүн сиз келгениңиз аябай жакшы болду. Тура. Рахмат. Эме келди жанагы документ өтүп кеткени. Эрмекгүл, вот он. Позовите его. Чакырчы, көрбөй атат. Эрмекгүл, позовите его. А куда они ушли? На видеозъемку я вам разрешение не даю. А вы кто? Вы кто? Вы, оказывается, не руководитель. Вот человек к вам обратился, вы человек к вам обратился, я снимаю. Линию туда, и пассажиры пусть сами подходят. Я вам еще раз объясняю. Даже генеральный директор Я вам аэропорта еще раз Манас объясняю. сказал. Я вам на видеосъемку не даю разрешения. Я видеосъемку А не даю. вы Я нахожусь в форме. же не генеральный, вы же не генеральный Я директор. представитель авиакомпании «Аэрофлот». Пожалуйста, непосредственно только пассажиры. Вы пройдите за желтую Регистрация уже прошла. Я не вас За снимаю. желтую линию. Я не вас снимаю, я вот Эрмекуль снимаю. Я вам конкретно дала запрет на свою видеосъемку. Вы не имеете права меня без моего разрешения снимать в форме. А я до этого вас снимала. В общественном месте работаем вообще, да? И они имеют право снимать. Частная авиакомпания, вы будете в Российской Федерации доказывать, да? А здесь пока я буду с вами разговаривать. И как надо вести себя тоже. Марина, вот девушка с дулькой на голове, ее зовут Марина. Марина. На бейджике написано. Да, Марина. запомните, пожалуйста. Ага, Марина. Неприкасаемые, что ли, стали все? Эке мына 14-чү немеде өткөргөн. Какие документы? Я вас попросила, вы не имеете Жана Сиражидин чакыргыла. Сиражидин чакыргыла. Сиражидин чакыргыла. Сиражидин жана чыкты чакыргыла мияка. Как это сняли? В смысле сняли? В смысле сняли? Нет. Вначале пропустили, а потом сняли, что ли? Так не будет. Потому что узнали, что у них похожие документы, он прошел, а остальные нет. Поэтому сняли коркуп. Да, этого, Сидык, дозвонитесь. Дозвонитесь. Да. А? Он вам звонит. Да, да. Чего он не звонит? Чего он голову морочит? Да, сейчас минутку. Извиняюсь. Алло. Данная сотрудница утверждает, что даже бейджик мы не имеем права Да, как-то не имеете посмотреть, права. потому что он не для нас. Эй, сүйлөй берет. Мен сүйлөбейм. Кыргызча желмогуздай билет экенсиң го. Бейджик не имеете права мой фотографировать. Вот разбери свое хозяйство. Я вам еще раз повторяю. Ну случилось, вот из 11 человек, да? Марина, кыйкырбачы. Кыйкырбачы. Одного пропустили, 10 выкинули. Как это понять? Вот разберись. И девчонок своих научись, как надо общаться. Марина, в частности. Хорошо? Да. Я тут не кукурузу охраняю вообще-то. Правильно? И, пожалуйста, в понедельник, чтобы были у меня. И будем разбираться. Давайте приезжайте сейчас. Вот сейчас прям приезжайте к рейсу. Вы билеты аннулировали? Все, давайте, приезжайте. Ну как не ругаться? Ну этот бардак продолжается и весь негатив в адрес аэропорта. Так же нельзя тоже, ребят. Нет. Вот. Я еще раз повторяю, они этого человека пропустили, сейчас сняли с рейса. Мына сен билетиңар бербейсиң. Понимаешь? Если мои хоть один будет замешан в чем-то, да, я всех поувольняю эту смену. Давай, поувольняем всех и нормальных людей возьмем, чтобы нормально работали. Нет, при чем тут ругаться? Ты видишь в Фейсбуке, что творится? Ты видишь в Фейсбуке, что творится? Нет, президент сам звонит. Что творишь? Для них ничего не значит аэрофлот. Это происходит у меня на территории. Аннулировать этот билет. Давай вместе проведем. Давай, это твои проблемы. Давай просто наведем порядок.
Давай на каждый рейс будем приезжать, смотреть людей. И основания, вот людям раздают, да, Володь, ну слушай, людям раздают бумагу. По каким основаниям? У одного человека есть справка, что он квалифицированный работник. А там в законе написано, что квалифицированный работник, если есть справка с работы, а вызови его на работу, надо его пропускать. Если пропускать. Да. Sizde ne kıldı? Hazır. Нет. Вот хорошо, Сиди, не ребят, деди. ребят. Хорошо, Азыр. ребят, ну тогда вот эту бумагу. Не, подожди. Да, я это тебе как пить даю. Dokumentlerinizi alıp çıksanız ne onday dokument? По поводу Нигал Голикова, Калапова, да, Нигал по поводу Голикова, да. Нигал Калапова. Надо тогда вот к этой бумаге еще, да, Нигал приложить Калапова. еще одну Бардын бумагу. алыңыз. Это письмо от Голикова, что она только определяет, кто высококвалифицированный, кто квалифицированный, а кто не квалифицированный. Блин. Alıp koyun Turbay. Хорошо? Pasportunu da alıp dursan. Да это все понятно. Turup durunuz. Siz bergen dokumentler bana alınız. Turup durunuz hazır. Разборка kılavuz. Etmey durunuz. И пускай летят. Давай Это, сейчас багаж вот да сюда пускай поднимай. лучше отменят, чем мне Он вот это проходит назад. обратно? Проходит? Остается? Возле лифта сейчас багаж поднимай. Вот, давай так сделаем, да? Давай на каждый рейс, давай я своего представителя, ты своего представителя. И давай людям будем разъяснять. Вот твои девчонки даже не разъяснять, почему ты с лишним пассажиром там, нет, тут быстро, нормально, отлично. Все время гонят. Не разбираются. Что людям объяснять? Нет, ну я не ругаюсь. Она мне говорит, что вы пишете? Я не буду вам никому отвечать. Я когда представился, она говорит, Руками махает, да, блин, это терпение не показано. Ты молодец, ты сейчас дома лежишь, отдыхаешь, а я на работе нахожусь. Это не моя территория, в конце концов. Этот бардак происходит на моей территории. Едут. Сейчас мы вызываем, пускай если приезжают, так просто разбираются. Хорошо, пусть едут. Маску оденьте. Вот сами нарушаете, машете на лицо. Я же в эфире Всё, говорю. Давай в понедельник встретимся и разберемся со всеми. Да. А я, видишь, общаюсь со всеми. Не люблю. Все, не буду ругаться. Давай, наведем порядок и все. Я хочу, чтобы мы навели порядок. Понимаешь, меня обвиняют тут во всем. Коррупционных схемах, что я, оказывается, по 30 тысяч беру деньги за эти основания. Мне это что, не больно? Почему я должен брать? Я не беру никогда и не возьму никогда. Нет. Да. Давай, мы в понедельник встретимся, да, и про этот бред я тебе расскажу. Как что происходит. Хорошо? Все, давай. Обнимаю, до понедельника. Kayaqa ketib qoldi tegi bayka. Все. Qana bayka. Qana. Жүргіле. Kayaqa ketib qoldi? О, Вот, тур десе. кстати, вот Чакырып келелер квалифицированных, işte, высококвалифицированных людях, вот определяет, кто высокой квалификации, а кто не высокой квалификации. Это вице-премьер Голиков, это начальник штаба по ковиду Российской Федерации. Вот к этой справке, оказывается, должно еще письмо быть, да, Голиковой, что он на самом деле высококвалифицирован. Вот сейчас тут. А что тогда к этой бумаге вы это не прикладываете? Почему Говорите, это что надо справку. недоступная информация, общественная Вот я недоступная попросил, информация? чтобы это было теперь. Вот, байке, вот этот байке прошел, у них похожие документы. Но Всё, его заявление- сняли. заявление должно. Фамилия представителей. Нашу смену всю. Этим в понедельник представители будем проводить совещание. Вот, много пресс-секретарь, Алия, Курбанова. Вот этот зам по производству у меня. Вот я всех сейчас вызвал. Все будут сейчас работать. И все эту ситуацию
для людей разъясним. В понедельник придет представитель авиакомпании, мы все приведем в порядок. Вот этот инцидент, который сейчас произошел, байке азыр заявление жазасыз, сіз өткізді ушу документтерін, балдар сіз заявление жазасыз. Биз узуп салгандан кийин түшүрүп койду. Ана, биз узуп салгандан түшүрүп койду. Макул. Ошо инцидентти мына разбир. Но экибизде мына сүйлөшөйт өзү. Макул, билбейм, жазылган. Ана, кайда кабинет? Ана, баягы Кимдин атына? Бактаке кимдин атына жазат заявление? А где малыш? Байке атына жазасыз. Жетекчиликтин атына. Так, а кто к вам спустился писать заявление? Вот парень такой, который просил бутылку, что опять нормально делает. У нас это заявление. А по поводу чего? Вот эта девочка, которая взяла у него 10 тысяч сом. За основание, да? Помогите вот, давайте, чтобы... Где Юсен? Нет, она же Где не Юсен? Нет, это не сейчас взяла. За то, что вот этот рейс его перенесли билет. Тогда как он Она доплату как говорит. доплату за билет. доплату за она билет, взяла, да. это как доплата. Вы откуда знаете, пресс-секретарь? Вы откуда Потому что знаете? я Вы с кем вела разговаривали? Она разбирается. Вы с кем разговаривали? В смысле, с кем? Он мне сам рассказывает в прямом Я эфире видела о том, весь ваш что... прямой эфир, я поэтому говорю. И как, с кем Он сказал- разговаривали? У В кого смысле, с кем узнавали? разговаривали? Он сказал, что он дал как доплату. Потому что Доплата ему деген сказали, жоқ. билет- Азыр өзү А, келсин. Эме ушпай туруңуз. Өзү келсин. Өзү келсин. Жоқ, Фейсбуктан угуп эле башкача түшүнүп алып мага айтып атпайсызбы? Андай эмес, мындай деп. Мен өзүм угуп турбадым. Во-первых, Анан менен кийин эме буруп атасыңар башка Я не жака. вру. Эмнеге башка жака буруп атасыңар? жоқмын, эже. Буруп атасыз сиз. Ал деген доплата катар бербей эле, ал акчаны бериптир. Он доплату Вы сделал. түз эфирде болгон нерсени силер деген жокко чыгара албайсыңар. Ничего себе? Ну я вот именно Пресс-секретарь говорю. билен. Не кричите, Пресс-секретарь эже. билен. Вы не кричите. А сен мен өзүмдү жаппачы, макулбу? Сен өзүңдү жаппачы. Жок, ошол Үсен деген бала өзү айтып атат да, мен ушул кыздын колуна бердим десе, как доплата деп туруп жанталашып буруп атпайбы сөздүчү? Мени кыйкырбада өзүңдү жап атпайбы? Түз эфирде болгон нерсени силер бура албайсыңар башка жака. Эки саат. Досмотрите. Послушайте свой. Мен ошонун жанында турбадым, угуп турбадымбы? Алып келет атам. Прямой эфир, эже. Вы ведете, не я веду. Анан сен ошону жалганга чыгарып атпайсыңбы? Андай эмес, мындай деп атпайсыңбы? Жоқмын, эже. Өзүнүн сүйлөшкөнүн айтып атат да бул киши дагы. Отлично, наш Чё? эфир увидела зам МВД. Так что я надеюсь, что Жок. соответствующие структуры будут. Сейчас я позвонила в АКС. Да, Эрмеков, смотрите. Үсен не деди? 10 000 сомду мына кыздын колуна бердим деди. Мариянын колуна бердим. Могу пресс-секретарь түз эфирден көрүп алып, ал деген доплата катар берген болчу деп буруп атпайбы сөздүчү? Кандай Эрмеков ошону. Профессионально. Вы пресс-секретарь? Ведите себя профессионально, не кричите, ладно? Я не кричу, она на меня кричит. Она меня затыкает. Так, Өзүңдү жап подожди, кыйкырба деп. Хорошо. Давайте успокоимся, женщины, давайте. В данном случае, вот, у нас есть Үсен, он оставил свое заявление, да. Не могу его сейчас найти. Надо быстро его позвать, чтобы он пришел, чтобы в прямом эфире он Я так рассказал понимаю, пресс-секретарю. Да, что это гражданка Российской Федерации, просто Баягы я не киши знаю. кетип калбасын, а? Работник А? авиакомпании Карап тургула, кетип калбасын, Аэрофлот. заявление жазсын. Аэрофлот, заведомо зная, что он находится в черном списке. Да. Отправляй, Когда да? он купил билет 7 января, он узнал, что он в черном списке. Он согласился, хорошо, мен қалдым. Мен ақшамды қайтара алайын, қанша болса деле. Деп қайрылса, нет, сен участвуй. Всё нормально. Всё, ты лети, говорит. Представители, да? Да, ты лети. Ты, говорит, ну если тебе там обратно вернут, ты ко мне, говорит, Подойди, приди. я тебе верну деньги. Мы с этим тоже есть, разберемся. у него есть ее расписка, что она ее пообещала посадить 15 января на какой-то рейс. Можно провести даже каллиграфическую экспертизу. Если Потому что она будет сама доказано. руками Да. написала. Но, говорит, ты приглашение, говорит, возьми. Так у него приглашение и так есть. Его отец является гражданином Российской Федерации. Это уже приглашение. Основание для въезда. Они 7-го Она хотели спросила, вылететь. Куда? Куда мне пойти? Она говорит, иди в ту авиакассу, в которой ты купил билет. И заплати там 10 тысяч. Вы понимаете, о чем речь идет, да? Он должен Это вот сон кыргызча балядай сүйлөйт Жок, деп ошол. Эрмекөл пресс-секретарь айтып атат неме депчи? Ал деген доплата катары берген Почему турбайбы доплата деп. должна Доплата проходить эмес. через кассу? Доплата Через эмес. кассу должна Доплата эмес. А я наличные. Өткөргөн үчүн, Я еще регистрацияны өткөргөн үчүн 10 000 сом берип атат. говорю, не оправдываю, Хорошо. абсолютно видела, просто говорю. Да. Өзү башкача түшүнүп алып, ошондой түшүлүп атат да. Я никак не защищаю, нет. Да, пожалуйста. Анда эмне бурмалап атасың? Неге бурмалап атасың? Сейчас мы позвонили в Генеральную прокуратуру. Сейчас ждем на месте, чтобы АКС или Генпрокуратура приедет сюда. Надеюсь.
Едь. А зачем? Мы сейчас 30-ку вызовем и разберемся. Просто единственное о том, что мы информацию каждый день даем Где вы даете? во всех СМИ. Я могу вам рассылку дать. Средства массовой информации. Только вчера НТС приезжали, позавчера ЛТР приезжали, Биринчи радио давала я. Это всего, Но я еще раз говорю, это все произошло после, Я знаю, я это же все в произошло декабре. 14 декабря. Я знаю, Когда я я была- вечером приехала, сделала прямой эфир. Еще раз говорю, смотрите, это все произошло во время Мына бала пандемии. келет атты. 21 сентября были сняты ограничения один раз в неделю, без ограничений граждане Кыргызстана. Азыр тиги баладан угас ошол. Мен аны уктум, билем, айтып Бияк атпаймынбы. ошентип акча талап Түшүндүм, мен айтып Жо, атпаймынбы. башка Мен күнгө аны которгон айткан үчүн жокмун. акчаны алды деп атпайбы? По-любому квитанция берилиш керек болчу. Согласна, она не имеет. Я поэтому говорю, это должно Кто не быть. Я имеет? вообще не Она знаю. открыто сказала, что это не за перевод, а за приглашение. Она не знает, что черная спица, она продала. Поэтому Это уже вопиющий факт, это уже вопиющий факт. Азыр. Үсен, биринчи мына суроого жооп бергеним, Бакбайке. Мына пресс-секретарыңыз элдин оюн буруп атат, адаштырып атат элдичи. Бир эле суроого жооп берип койчу. Жанагы Мария деген кызга, кара чачтуу кызга 10 000 сомду эмне үчүн бердиң? Жетісінде билетти 15-не жылдырып берген. Ага, квитанция бердиби? Жоқ. Ну, Өзүнүн чөнтөгүнө салып алдыбы? жазып бердим. жылдырып, это перенос. Ага, Перенос. ага, квитанция береби? Аны мен билбейм, но жылдырып деген ошо сөзүң правильно? Перенос. Вот, видите? Основанияга эмеспи? Жылдырганга. Основание меники российский паспорт атамдыкы. Атамдын паспорту российский. Ошону ушинтип жазбайбы? Ошо 10 000 сомду алдым, кайра берем деп. Жөнүндө сага жазыптыр. 15 январь рейс 12:30, тур анализ там мына. Ошо бу жерде сага перенос кылып берем деп, же бир нерсе деп жазбаптыр го. Эми башынан баштап Бактакиге айтып бер, эмне болгонун. Кыска нуска айтып бер. 25 декабрда мен алгам билетти. Мен 27 декабрда уже Москвадан текшерип туттум, черный списокке. Ага. 1000 сом берип ал жактан текшерип туттум. Кыргызстан. Мен түшүндүм. Текшерттиң, сен черный списокто бар экенсиң. Туурабы? Анан мен Атаң менен келип, авиакассага кайра бардым. Авиакасса. Кайсы авиакассадан? Аламедин базары. Ага, жакшы. Аламедин базарына барсам, ал айтты, Эркиндик бульвар 64 бирок 1ге барасың. Эркиндик Аяка эмне бардың анда? ал жака барып, уведомление алып келесиң деп айтты да. Кандай уведомление? Ол ушунун негизинде билеттин акчасын полный 100% возврат кылып берет авиакасса. Давай мындай. Иретимен. Аламедин базарга бардың, билетти алдың, туурабы? Анан өзүң текшердиң. Текшердим, черный список. Черный список. Анан черный списокти өзүң көргөндөн кийин сен кайта Аламединге бардың. Тапшырык салайын деп, учпайлы коеюн. Туурабы? Анан ал айтты тиги эркиндик 64% бар деп, туурабы? Ошол жерде уведомление алсаң, сен кайтарып берет. Анан аяка бардың. Барсам, алар аэропортко жиберди. 7 январь күнү регистрацияга барасың. Ошол жерден сен ушул боюнча азыр бүт бар заявлениясын алдыга. Алдыңар копияларын бергиле. Кто еще нужен? Мен авиакомпания буну өзүм сүйлөшөм. Заявление Все. Мага да заявление жазып койчу. Отурбу. Авиакомпания өзүм разбор кылам. Расул. жылдырганга да квитанция бериш керек болчу. Сен ошентип жазгын макулбу? 10 000 сом. Болдучу эми, болдучу. Жо эмне анан келип алып туруп, өзүнчө бир сен доказать этип атасың сен. Болду эми, бүттү. сумкамды алайын, сумкамды. Пошла ты. Не деп сүйлөп атасың? Не деп быдылдап атасың? Не жөнүндө быдылдап атасың? Не болду? Тынччылыкпы? Жо эмне быдылдап атып баттан бери келип болчу? Не болду? Не жаман болду? Сволочь такая. Барып арыз жазыңыз. Арыз жазыңыз, Байкеге арыз жазыңыз. Мондай болду, мени мындай кылды, анан мындай кылды деп. Болгон бардыгын жазыңыз Байке. Биз юрист болобуз. Эми азыр биз тергөөчүгө барабыз, транспорттун милицияны. Туура, баргыла.
азыр уақытыңызды қармағай қойсаңыз біз ошо тергөөчүгө барабыз. Хорошо. Жок, бияка дагы жазып Жол койсун. балдар эки бала менен мен авиакомпанияны өзүм сүйлөшөм. Биздики тезирээк болот. Бул качан мен эртең эле ушул инцидент Азыр боюнча бардыгы киргизип жаз. чыгарып элгени, анан баягы акчасын кайтарып бербей ушул күнү келесиң деген бүт баарын разбор болот. Макулбу? Анда жүрүңүз. Бардыгы жаз. Так, все ребята, Викторовна, сейчас напишите, что вас... Эрте менен учпай калган, бүгүн кечинде учпай калган бардыгы жаз. Заявленияларын алып койгула. Балдардыңчы. Хорошо? Жо, сиздин атыңызгачы? А на чье имя будете писать заявление? На чье имя? На имя начальника милиции. Жок, анан сизге да жаз дебедиңизби? Мага дагы жаз. Ошо ким жазат? Каяка барып Мына жазат? эки бала жазат баягы инцидент боюнча. Каерге барып жазсын? Мына бүдөрдөн кабинет таба коет. Ошондой кылсаңыз, бияка дагы милицияга да жазгыла. Без смен. Бияк жетекчилик тааныйсыз да. Таныдык азыр. Ушунун атына жазгыла, бардыгыңар 11 адам. Tamam kolay gelsin. Милицияга дагы бардыгыңар жазсызбы? На имя ген директор аэропорт аманаңыз бардыгыңар жазгыла. Болгондой. Анан чыгасыңар. Это исключено полностью. Не может быть. Исключено полностью. Были ведь такие случаи. Исключено Нет. полностью. Я вам скажу больше. Попросили не показывать вот эти документы. Вы говорите, только не показывайте их. Это почему Да. они так делают? Где он? Калгандар, Ана звонит. Завтра я Байке, попрошу байке. вас приехать Байке. Хорошо. в понедельник, Байке. хорошо? И мы у меня в кабинете с Она не представителем со всеми будем разбираться. Койм, бас. Жок. Анаке. Старший сменки, Байке. Что вам сказали, не показывать, да? начальника перевода со всеми замами. Понедельник к 11 часам всех. Бактаке мына бул киши регистрациядан өткөндө эмне деп айтты, айттыңыз? каяка баратасыз деди. Документти бердим, анан мамаларды ачып бирмей көрдү. Анан көргөндөн кийин жумушка койду, работа. Анда Алып сүйлөсөңүз угулбай калып атат. Андан кийин бул көргөндөн кийин жумушка деп айтсаңыз өтөрбөй коет, байке көрсөтүп өтүп кетебиз. Димай. Кайсы номердеги Кайсынысы? Кайсынысы? 14 сиз 14ке баргансыз. 14 стойка. Ооба. Азыр бул жерде Сумканы карап тургулачы бирөөңөр. Ооба. 14 стойка. Ушул эле документтер менен башкаларды өткөрбөй атат. Башкаларды өткөрбөй койгон. Все, башкаңар ушакта туруп тургула. Байке, басыңыз тезирээк. Где смена? Где смена? А? Да, в 14 стойку. Эми 14 стойкадагы регистрацияда отурган кызбы балабы жакшылык кылып айтпай эле коюңуз деп өткөргөн да. А ушул эле документтер менен башка балдар өтпөй калган да. Өзүдүкүн да ошон үчүн. Өзүнө инициатива алып ушинтип өткүзгөнчү. Өзү негизиненчи мындай процедураны мына ушул тетиги 19 стойкада отурган эки кыз чечет да. Биздин эч кандай мына жерде отурган башка стойкаларда отурган биздин агенттердин бир да укугу жок. Буну чече турганчы тигилер чечиш керек. Азыр биздикилер ушундай жакшылык кылабыз деп жамандык кылганына азыр мен өзүм разбор жасайм мунун баардыгына. А 13-тө турган, но жаш бала бергелчи. 13-тө турган да стойкадачы. А бул турганда сен биринчи текшердиби? Анан не деди? 14-төгү? 13 жок, сен 13-тө тургансың сен. 13-тө жок, мен немеде турдум, 15-тө. 13-тө турдуң сен. Байке 14-тө турганда мен тартып турбадымбы? Сен 13-тө турдуң. Анан сени текшердиби, текшерген жокпу? Текшерди. Анан? Текшерип, бул жарабайт деп койду. Анан тиги кыз келди жаңы эле, Мария деген. Кыз деген алып келип, ал жактан текшертип, мунун баарын окуп коюп, бул жарабайт. Болбой калган болду. Пятница күнү ушпаксыңар деп атат. Анан айттым, эмнеге анда бул билетти бүгүн 4.25 деп берип атат. Качан берди? Мына 4.25 деп бүгүн учасыңар деп берип атпайбы? Анан эмнеге андай болуп калды десем, ушундай Авиакассаны күнөөлөп койду. Жанагы закондун немесин. Ар кандай авиакассадан алып атасыңар. Ооба. Жок, наша авиакасса находится при посольстве в Кыргызской республике в Москве. Мы не берем где-то на Ош-базаре, извините. Прежде чем продать нам Байке этот жанагы билет, 11 адам бөлөк, жанагы Үсөн деген адам бөлөк. Вообще надо. Я в понедельник буду с этим тоже разбираться. Вот эти все основания, да, и эти билеты должны на время пандемии, да, только
проверив офис авиакомпании, да, должны продавать билет. Мы это тоже Да, сейчас да, Они да, сейчас да. все агентские свои соглашения должны убрать. Авиакасса. Конечно. Авиакасса Потому что армяндағы- авиакассам, да, разницы нет. Им лишь бы вот это, Лишь свои продать. комиссионные. Да, комиссионные, да. В Прежде этом чем вся продать разница. билет вот этот, авиакасса затребовала у нас основание, на основе чего вы хотите въехать. Мы сказали, у нас есть приглашение на работу. У Договор. нас есть трудовой договор на основе Трудового кодекса Российской Федерации. Напрямую с работодателем. На основании этих документов авиакасса продала нам билеты. Это не дает вам права, если Что? нет высокой квалификации, опять же. Там в законе прописано, правильно? А Это не кто дает определяет высокую квалификацию? Голикова, госпожа Голикова, я вам кто? повторил это. Это вице-премьер, начальник штаба полковида Российской Федерации. Хорошо, почему об этом нету доступной информации? Там надо спросить. А это Аэрофлот. Ой, даже биздин аэропорттун иштеген боюнча дагы доступный информация жок. Ачык жок, эшеде жок. Анын үчүн деген уча турган адам сайтка кириш керек. Сайтты ар бир адам пользоваться эткени не умеет, Бакытбайке. Айылдагы Аэропортқа келгенде жок, любой жерде жок, илгиле деген жок, Майке. Информационный компания жүргүш керек да. Момундай ыз учуу өзгөлөр болгондо жүргүш керек. А чё смешного? Я клоун? А чё смешного? А чё ты смеешься? Это вы тут смеетесь над каждым моим словом. Аларга сиз барып айтсаңыз, Шылдыңдагансың, кемсинтип күлүп атпайсың. Шылдыңдап кемсинтип күлүп атпайсың. Ошон үчүн мен сенден сурап атам да, эмне күлүп атасың? Эмне мен сага клоун көрүнүп атам? Же менин эмнем жакпай атат сага? И на время Жулдаган ковида, да, вот на время экстренного Твой начальник говорит, ты можешь немножко касса помолчать? с авиакомпанией. Они же не просто так продают. Ты меня затыкала, я тебя тоже буду затыкать. Кыйкырба деп ты затыкала же. Кетсинчи, эмне кыйкырып, мен не урушуп? Ош базарда ажылда катындардай болчу. В смысле успокойтесь? Ар бир сүйлөгөн сөзгө күлүп атпайбы, кемсинтип, шылдыңдап күлүп атпайбы? А кто она такая мен кемсинткидей? Эмнеге мени шылдыңдап сүйлөп атат? Неге мени кемсинтип сүйлөп атат? Жок, сиз жетекчиси болосуз да, чынбы? О, жетекчиси болсоңуз айтпайсызбы? Эмнеге кемсинтип сүйлөп атат? Не кылып кемсинтип? Информационный компания болуш керек да, элдердечи. Информационный компанияны сиз понедельник күнү келиң, мен бүт барын көрсөтүп берейин. Кандай жүргүзүп атат? Жалгыз мага эмес да. Жалгыз мага эмес Сиз да. сурап атпайсызбы азыр? Сиз башка сайттардан, башка Информационный компания деген роликтер, тиги ошол Ош базарында жанагынтип кыйкырат, ошондой кыйкыртып, элдерге билиш үчүн, моундай ызычуу болбош үчүн. Моундай ызычуу болбойт эле деп айке ошондой информация компанияда жүргөндөчү. Кыргызстанда 6,5 миллион жаран бар. Билем, Ош жакшы билем. базарында көп болсо, 10 миң адам бар. Сатып алат, ошол жактан сатып алып атпаймын да. Алымидин базардан сатып алдым деп атпайбы билеттичи. Базаргачы, базарга. Мен жүргөнгө каражатым да жетпейт, башкасы да жетпейт. Базарда адамдар отургандай барыш керек да. көргөзсөңүз барып Любой учам деген адамчы кызыгып көрүш керек. Кызыгып көрүш. Антпейт экен да, ошон үчүн ушундай ызычуу болуп атпайбы? Анан 1000 маалымат берсем дагычы, өзү кызыкпасачы, ал маалыматты кабыл албайт да. Информацион компанияда кабыл алат. Кабыл албайт. Тайт дегенди жаттап эле калды го элдер, ошондой эле жаттап алыш керек болчу да, моундай ызычууда, моундай документтер керек деп. авиакассага мисалы Пресс-секретарыңыз уккусу келбеген, сиз да уккуңуз келбей атпайбы ошол нерсеничи, информационный компаниянычы. Сен сүйлөй бер деген сурда эмне деп атпайсызбы? Уккуңуз келбесе анда деген мен ошон үчүн ызычуу болуп атат да, ошон үчүн элдер нааразы болуп атат да. Келгиле бири-бирибизди сыйлайбыз. Эмне болуп атасың атта? Мен атайын, сүйлөшүп атат. Но баламен Келбей да коюшуңуз мүмкүн беле? Бул сиздин жумушуңуз. Туура кылдыңыз, сизге чоң рахмат деп Батиме рахмат айтып атам. Сиз аэропорттун жетекчиси экенсиз. Азыр аэропортто болгон кылмыш иш мындай кылмыштарды Я сейчас жоруктарды разговариваю с представителем транспортной прокуратуры, да, или кто вы? Я сейчас говорю про основания, которые нужно для... На громкость я поставлю. Основания для въезда в Российскую Федерацию. Он говорит, что такого основания вообще не существует, говорит. Пусть скажет. Скажите об этом еще раз, пожалуйста. Мы вас слушаем, говорите. Алло, не слышно. Вот уже не слышно. Мы вас слышим, говорите. Что вам сказать? Вы только что Насчет сказали основания. про основания, что такого основания вообще нету, да? Можете еще раз рассказать про это? 16 марта 2020 года распоряжение 635, подписанное премьер-министром Российской Федерации Мишустиным,
были введены ограничения на въезд территории Российской Федерации. Ага. Это 100% в связи с объявлением Всемирной организации здравоохранения. В связи с коронавирусной инфекцией, мы поняли. Смотрите, данное постановление... Любого сегодня. Она очень исполнительная девочка. Я знаю, поэтому. Никогда бы не Нет, сам, понимаешь? я поэтому и говорю, да, давайте агенты наши, да, Если чтобы бы на на другого, себя, я бы еще подождите, могла бы это, да. выслушайте. Давайте так, на себя много не взваливать, Вообще не много не взваливать. Пускай вот они все работают. Это их проблема. Это требование Российской Федерации, не наше. Мы можем всех пропустить, но их там вернуть всех. Geçiriz bizde bir soru var. Мы это все знаем отлично. Отлично знаем. Поэтому не надо сегодня брать инициативу на себя. У нас самая главная задача отрегистрировать, проводить, посадить. А остальные все вопросы, разрешения и все остальное, пускай представители решают. Я еще раз повторяю, мы от буквы закона должны не отходить и только по букве закона работать. Не надо кыргыздарға жақсы қылам депші. Мына жақсы қылам деп отыр, жаман қылып отасың. Қарындашым. Оны тура түсін. Завтра ты будешь крайний, потому что не они замешаны. Если бы они пропустили бы, мы бы по-другому с ними разговаривали. Андай екенсің, 11-дің барын өткізіп салбайды. Она тоже просто так бы не пропустила, что 10. Вот он сейчас только мне сказал, сейчас только он мне сказал, что она пропустила, он чупает, типа промолчи и спокойно проходи. Вот сейчас молчит опять. Что мне с ним делать? Байке, болғанын айтпайсыз ба? Болғанын айтпайсың, арбы жамандық. Не деп айттым? Айтыңыз мұны. Жаңа деле айттым. Не деп айттыңыз? Айтыңыз. Кетеріңіз болды деді. Билет қолыма берді. Айтты вы, унчпай кетіңіз. Унчпай кете берді. Мына. Документті көрсетпе деді. Ешкімге көрсетпе Ооба. деді. Ошонтип айттыңыз ғой Унчпай мага кете берді түзетілді. деді. Документ дейді. Унчпай кете берді бүтті деді. Қошу айтышады. Қолыңыздағы документті көрсетпе деп мага түзетілді айтпадыңыз. Мен лечение деген сөз мага мен сізге көргізсем Ну, көп жылдан бері іштейді. Вот, сізге көрсеттіңіз, мен сразу эле жоқ дедім. жоқ мына азыр жоқ Сіздердің документтер оқшаш бұлар. қараңыз жоқ Анан? қараңыз ішін оқып қарасаңыз справка Үкі оқшаш. сіздің айтып көзіңіз жоқ жүр справканы лечениянан жұмыс деген айырмасын білбеген мысалы Вы что, его пропустили? Что, тура? Не знакомы, ничего. Что бы сіз оқып айланып көтеріліп тұрып Никого бы не пропустила, его пропустила. Нет, конечно. Даже разговора быть не может. Бұны берелі күні ұшы жақсылық қылайын деген. Ошон үшін мен сізге да бір жол айтып. Тем более Сіздердің ваши полномочия, да, разрешение не входит. И не надо брать на себя. Мы даже вот вообще никогда Действуйте, не самое. как Да. предписано все, по алгоритму, как предписано. Я постоянно у вас прошу, работайте прозрачно, чисто и не отклоняйтесь ни от кого. Даже разговора нет. Если бы это самое, я бы был бы кто-нибудь другой, я бы действительно что-то засомневалась. Но тут вообще разговора нет. Ну тут у них похожие документы. Да все понятно, все понятно. Сенің У них документің похожие көрдің бе? документы. У них очень похожие документы, только фамилии разные. Алдағы мен Жоқ, но документің көрдің бе? Қойып тұршы документ. бұл документті көргенменен мен бұл байке леченияға деп айтты и леченияға башқа документ қажет. Лечениеден айттыңыз ба? Лечениеге Қана айттыңыз башқа ба? документтеріңіз бар ма? Башқа документ бар болчу дейт. Числосын көрдім и болды осын. Оқшаш бүт бар. Ушул документтермен. Нет, ну вот она бы вообще просто бы так взяла бы... Ладно, мы свое служебное расследование проведем по этому поводу. Хорошо? Байке, ошондо түзетүүгө келгенде не деп айтты десек айттыңыз го. Колуңуздагы документти эчкимге көрсөтпөңүз деп айттыңыз го. Мен түзетүүдө көрсөтпөдүм. Что-то тут не то. Эй, арыз жазгыла депти. Аркасынан барып, директордун кол арыз жазгыла. Эй, байке, сиз да бар арыз жазбайсызбы тей? Башка директордун арызы. Чогуу барыңыз. Бар, жазгыла. Болгондо жазгыла. Сейчас мы разговариваем представитель транспортной, что прокуратуры или что это, не знаю. Очень вальяжно разговаривает, давайте дослушаем его объяснение. Я вас слушаю. Наверное, вы отключились, а не я. Так, хорошо, мы поняли. Для лечения, для тех, кто по уходу за больными. Далее, какая еще категория попадает? Это редакция от 16 марта.
Какого числа? 6 июля 2020 года распоряжение правительства Российской Федерации. Конечно, я не знаю, вот, значит, авиакомпания российская располагает другим постановлением, а ваше ведомство располагает другим постановлением, да? Вот именно поэтому мы хотим вызвать вас сюда, чтобы вы здесь навели порядок. Вы, извините, транспортная кто? Прокуратура или что? Да, транспортная прокуратура. А почему должна приезжать я? Факт происходит здесь, вы должны прийти и зарегистрировать этот факт. То, что здесь идет правонарушение. Я вам говорю о фактах, что здесь идет налажена коррупционная схема, то, что здесь, в общем, беспорядок полнейший. Но вы говорите, чтобы я должна к вам приехать. Почему я должна ехать к вам? Ваша прямая обязанность приехать сюда. Вы кто, следователь или кто? Старший помощник прокурора. Как вас зовут? Повторите. Болот. Еще раз фамилию скажите. Мурзахматов Болот. Должность. Помощник прокурора. Старший помощник прокурора, да? Хорошо. И куда мы должны обратиться со своей проблемой? Можете приехать. Город Бишкек, Токтоналиева, 2/1, транспортная прокуратура. Ага. Придите, если вы являетесь потерпевшей, или, можете свои сообщения в бумажном виде написать, мы примем меры. Все, больше вы ничего сделать не можете, да? Сюда приехать, в аэропорту обеспечить правопорядок вы не можете. В аэропорту правопорядок обеспечивает отдел внутренних дел на воздушном транспорте. Хорошо, спасибо большое. Все? Эрмек кыскача айтып берчи, эмне дейт? В Ким общем, полиция, кимге чалдың, эмне Ким деп айтты? полиция эмес, бул так, транспортный прокуратуранын прокурордун старший помощник дейт, Мурзахматов Болот, мага чалып айтып атат, что от 16 марта, вот постановление 635, которым сейчас вот махаются все девочки здесь, то, что он говорит совсем другие вещи, что от 6 июня была редакция этого постановления, 6 июня, и там были внесены изменения, что теперь в Россию, оказывается, могут вылететь исключительно для лечения и по уходу за больными родственниками. Других пунктов, которые указаны вот тут, он даже не сказал. Какие-то вот разовые въезды, что-то тоже сказал такое. Про трудовых мигрантов вообще слова даже не было. Не oldu? Жаздыңарбы? Жоқ, қиқырып аябай неадекватный адам ұқсайды. Ким? Аэропорттың директоры. Неге? Отырсаңыз, отырыңыз. Жоқ, отырыңыз, айтып бербейсіз. Не oldu? Болғын айта бергіле. Не oldu? Сілерді деген мен атыма да арыз жазыла деп еді өлі. Жоқ, айтты, только мен эле деп айтты. Өзүң жүр деп. Бул жакта жүрүсүң. Сен керек эмессиң деп айтты, бул жак мени тартып кетти. Жүр жазбайлап койду. Жазбайлап койдуңузбу? Жок, жазган жокпуз, жеткен деле жокпуз. Юрист болуш керек да жанында. Киргизбейм деп. Бар билген жагыңа. Юристти киргизбейм деп атабы. Билген жагыңа бар деп айтты. А беркичи жанагы Сиражидин деген. Ал не oldu? Сиражидин не oldu? Біз білген жоқпыз, аэропорттың директоры аябай неадекватно сөйлеп, грубить етіп, барын көрсөтүп берип атсак, көрсө да көрмөксөнгө салып, президентке барып, пандемияда бул жарандар эмне кылсын эми, жумушка Россияга айла жок кетип атышат десем, эмне дейт, эмне деди? Эмне кылса ошо болсун, мадымектен президентке барышсын. Биз эмне кылмак элек? Мындай эмне, нецензурный сөздөр менен Садырга бар деп айтты. Не дейт? Работайте в Кыргызстане. Дагы бир жолу. Садыр президентке бар деп айтты, ошентип айтты да. Если жумуш жок болсо, Москвага барыштын кереги жок, Садыр президентке бар деп айтты. Ошентип. Жок, неадекватный сөгүндү. кыйкырды. Не деп кыйкырат? Эми жетекчилик аэропорттун жетекчиси катары мындай өзүн алып жүрбөй, аябай өзүн начар алып жүрдү.
бул адам деле ыйман берсин. Азырдан бери жашнаган. Жакшынака эле мен кетип калбадымбы? Мен сен менен сүйлөшкөн кетип калбадымбы? Камера жокто сразу тону башка жакка. Өзгөрдү. Посмотрите, он говорит, то, что граждане Кыргызстана хотят выехать на работу, пандемия, денег нет, иштеш керек болот десе, директор не деди? Бияқта иштегиле деди, бияқта иштегиле. Садырга баргыла. Садырга баргыла. Садырга баргыла. Это что за ответ такой, да? Официальный ответ, да? Анан могу основанияны жасатпай эле ушуну жасатып отурганча мага келбейсиңерби, мен пятница күнү без основания учурат элем. Пятница күнгө без основания уча турган рейстин акчасы 66 000 болду. Андан көрө 30 000 алып туруп 10 000ге основания жасаткан жакшы да 40 000 болду. И то дешевле. А без основания мы можем и без директора купить. Зачем нам директор? Любой авиакассага барып без основания билет кымбатыраак сатып алсак. Жок, Кыргызстандын бардыгы Россияга кетип аткан болсо, ошонун бардыгы директорго келип алат экен билетти. Ошо да. Уча тургандар көп да. Йыгылабыз. Коркутуп аткан, мына карагыла, мен коркутуп телефонду берип сүйлөшөм деп аткан пресс-секретарь да келди. Өзүнүн жетекчилигинен токмок жеп калбайын деп мени менен урушканга аракет кылды. Мени провокация кылганга аракет кылды. Үсөндүн айткан сөзүн бурмалаганга аракет кылды. Эми болду, эми тиги жетекчилиги камера кетип калгандан кийин тиги Эрмекгүлдүн жанындагы атыңыз ким эле? Юрист. Адыл, юрист байке Адылга сөгүндү, сөгүнбөдү? Сөгүнгөн жок эми, садырга баргыла деп садырга баргыла мадемектен жумуш жок болсо деп жарандардын мындай укугун тебелеген сыяктуу болду да. Жөнөкөй жумушка кетейин деген жарандардын. Бирок деген бул жетекчи кече жакында келди, жаңы. Биринчиден, экинчиден бул маселени эки өлкө чечишип алыш керек болчу да. Үчүнчүдөн бул киши Манас аэропортундагы гана тиги эме кырдаалга окуяга жооп берет да. Анан эки өлкөнүн ортосундагы окуя жооп бербейт. Эки өлкөнүн ортосундагы чындап эле Садыр Жапаров менен Путиндин ортосундагы мамиле да. Чынында келгендечи. Ошо анан кийин деген ушул түзөтүүдөн пайдаланып Манас аэропортунун пресс-секретарине кайрылып кетким келет. Акта ак, караны кара деп жүргүлө. Элдин сөзүн уга билгиле. Сөгүнбөй элге жардамды кыла билгиле. Ошол эл наразы болбош үчүн маалымат компанияларын жүргүзүш керек болчу. Азыр. Телевизордон рекламаларды бериш керек болчу, роликтерди бериш керек болчу, алдын алыш керек болчу. Пандемияга байланыштуу самолеттор учпай калды. Же болбосо пандемия аяктап самолеттор учуп баштады деген сыяктуу маалыматтарды берип туруш керек болчу. Аларды бербей, өзүнүн жумушун жасабай, анан кийин деген мен түз эфирим чыгып кеткенден жүгүрүп келип, жетекчилигине кошоматтанып, менен урушуп, провокация кылганынын кереги жок. Ишиңди билсең жаса, билбесең кетип калбайсың да. Не жүрөсүң? Не дейт Эрмекгүл? Сейчас позвонил мне вот как Мурзахматов Болот, да, старший помощник прокурора транспортной прокуратуры, говорит, что сейчас к нам подойдут представители какие-то, следователи воздушной безопасности, или что он сказал. Сейчас они должны подойти к Тыргочи Безгегелетекен и должен все зафиксировать. Мы ждем Тыргочи. Уже жөнөттүрбү? Алардын бакта сотрудниктери бар болчу да, ооба. Хотя здесь вот правоохранительные сотрудники. Сиз азыр айтпадыңызбы? Сиз келип бияктан окуя болгон жерден алышыңыз керек, эми арызды дегениңизден кийин анан. Он сказал, что это не моя обязанность. Ошондон кийин анан бул адамдарды жөнөтөт да. И потом адамдарды жөнөтөт. Айтмакчы, ошол транспортная прокуратуранын эмелери жакта жүрүш керек. Конечно, это же их зона работы. Зона работы их. Но говорит, что здесь. Анда мен барбай эле. Байке, эмне болду? Бардыңызбы? Берек келсеңиз. Сизди барып жазасызбы? Не деди? Жок, арызды деген милицияга жазыла деп атпайбы? Анан өзүмдүн атыма да жазып койгула дебеди беле? Өзүмдүн атымдан жазыла деген өзү кетип калды. Тиякта турбайбы? Ким? Өзүмдүн атымдан жаз деген киши. Жок, бул деген ошол Аэрофлот менен сүйлөшөт да. Аэрофлот менен сүйлөшкөндө негиз керек да, негиздеп туруп силердин арызыңарды көрсөтөт да. Мондо болду, неге андай болду. Менин атыма да жазып кой дебеди эле. Жазам деп барбайсызбы? Келбейт атка. Ким келбейт? Кабинетке кетип калды. Признавать этпей кетип калды. Түзө бир биякта болсо кете албайт да. Дагы эмне болуп кетет экен деп. Азыр транспорттун прокуратуранын представители келет экен бияка. Азыр күтүп отурабыз.
Жок, биякты көрсөтөйүн да. Жөнөкөй эле жарандар менен алып эле иш жүргүзгөнсүң могул жерде. Пресс секретары Бакыт Сыдыков өзү турат могул жерде. Келген адамдар менен окуясын, проблемасын көйгөйүн уккан адам болуп, бирок бул маселени да чечкен жок. Арыз жазгыла деп түз эфирде айткан. Ким ал? Пойдемте, уточним причину, почему она не может. Вот мы киргизип атат мына. Дагы эмне ойлоп кетти? Дагы деле баягы Мария го, кыргызстан жакшы билген. Чоң кыз эмне болуп учпай калып, кайра эмне болуп уча турган болуп калдыңыз? Мен уча турган болгон жок, билетим кайтарып алдым. Кой бербей коюшту. Ее не впустили на Чо, подожди. Не болду, чоң кыз, не болду? Уча турган болуп атасызбы? Мне нужно билеты поменять, не снимайте меня, это неправильно, это незаконно, я могу на вас в суд подать. Пожалуйста, не снимайте. Странно, мы хотим вам помочь. жалобы, не пропускали. Наши тоже не вылетели. Поэтому мы снимаем. Это прямой эфир. У нее с билетом, документом все нормально было? Не предупредили, что Эти лицасын таппаса, айтпасаңар проблема чечилбейт. Анда чечилбей жүрө бергиле проблемалар. Бекинип. Мына карагыла. Жанагы Мария деген кыз отдельно барып алып жетекчилик менен сүйлөшүп атат. Биздин көзүбүзчө сүйлөшпөй койгон, өздөрүнчө сүйлөшүп атат. Не деп сүйлөшүп атат белгисиз. Жанына барбайм, укпайм. Болгондой тартып эле көрсөтүп коеюн. Аэропорттун башкы директору Бакыт Сыдыков өзү угуп атат. Бир секретарь менен жүрөт. Миллион бойдан кетти. Кимдер? Вместе с ним еще 4, которые не смогли улететь. Таанысың аларды? Тааныбайсыңбы? Мен номеримди жазып алып мага чалып койчу. Мен азыр номер жок, мен үйдө номерим бар. Неге жок? WhatsApp бар, WhatsApp менен чалып койду. WhatsApp деген WhatsApp бар, интернет жок. Жок, WhatsApp номери кала берет да, жазып койсоң эле. номерин жазып алып. WhatsAppта эски номериңдики да. Мен номеримди жазып берип коеюн. Эми мага телефон чалып кой дагы. Мен Үсөн деп жазып кой. Чалба, жазып кой. WhatsApp'тан жазып кой. Мен Үсөн аэропортто жазып койсоң, сен менен байланышта бололу. Алтынай менин атым. Мекендештер, урматтуу мекендештер, мына аэропорттогу кызы чуубуз көпкө уланып кетти. Саат 1-ге келгенмин, саат азыр деген 4-төн 5 мүнөт өтүптүр. Башкы директор, аэропорттун башкы директору Бакыт Сыдыков келсе мен сүйүнүптүрмүн. Ой, чындап эле асман менен басып жүргөн чоңдор жөнөкөй элге түшүп келип маселени чечет окшойт десек, жок. Маселени чечем деп мага арыз жазгыла деген арыз жазбай эле урушуп кайра кетирип бериптир. Милициясы арызды алды. Айта бер. Не Вот болду? наш работник поговорил, оказывается, с директором. Как его зовут? Бакыт Сыдыков. Бакыт Сыдыков. Балдар сүйлөшүп атканда айтты. Подделка немелерди көтөрүп ал деп жазатып алып эле сүйтүп келип ызы чыгылып атасың. Подделка пригласительный. Бакыт Сыдыков айтып атабы? Мону подделка дейт. Жазып алгансыңар, муга эч жактан чыкпайт, бул фирмаңар жок дейт. Бул фирманы айттым, бул фирма интернетте бар дейт. Могул юридический адрес. 27 күнү кеткен байке иштеп атат деди. Ошол эле фирмада. Ушуну карабай эле тактап алып эле ушинтип атасыңар деп, мына тиги балдарга да ушинтип айтты. Мен жака жашайын, сиздер жок болуп калдыңыздар. Ушуну эпске айтты. Мен сени тартып кетип Тиги бир калдым. балада, мисалы үчүн бижеңде немеси жок болуп калыптыр, муну эптеп эле жазап алып келгенсиңер, муну текшериш керек. Силер подделка ызы чыгылып атасыңар деп. Айтпайсыңбы, могул фирма юридический адрес жазылып турат Мен биякачы. айттым, байке, буякта турат дедим. Бүт данныйлар. Договордун жагында Бүт жазылып, юридический информация бар. Сизде мурунку кеткен адам кетти, иштеп атабы? Качан кетти? 27 декабрда кетти. Вот здесь вся юридическая информация. Колун коюп турат биякта. Десем, силер оригиналы жок деп копиясын көтөрүп алыңар. Поддельный демек кылып атасыңар да? Поддельный учкандар, значит, оказывается, они правильно делают.
и балдарга да ошентип койду. Эми барабы? Жүріңіздер, өзіне сұрап көрейік. Бақыт байке, азыр деген түз эфирде элдин алдында башка нерсени сүйлөп, мен аракка камерамен жылып кеткенде башка нерсени сүйлөп аткан турбайсызбы? Ошондой туура эмес да. Өзгөчө. Оны сиз поддельный деп атасыз. А эмне анан кийин жанында турбайт. Поддельный деп айтты. Мишет этпей турчу. Поддельный болушу мүмкүн. Вы сказали, подделка, наверное. Оригинал На каком алган ады. основании вы говорите, что это подделка? А вы слышали, что я так сказал? Мына могу ал айтып атпай. Эже сиз жылып кеттиңиз. Оның бардығын өзіңер сатып алып атасыңар. Сатып алгансыңар. Сатып алган эмес. Туурабы? Аны эмне, чын эмеспи? Бунун барып ошол жакта иштеп туруп, туурабы? Акчасын төлөп бересиңер. Текшерип көрсөңүз. Текшерип көрүңүз. Сатып алган жок, бул компания экен да. Что он купил это, что это ложное, поддельное. Давай текшертебиз, байке. Жок, байке. Не утверждаю, я предполагаю, что так. Жок, байке, давай текшертебиз. Есть очень много фирм Эмне одноделок, деп айтты, ошондон айтчы. Текшерип алып келип подделка кылып ушундайларга өзү Нет, чыгып я не атасыңар знаю, деп. потому что у А них вот нету теперь такого. знаете. Да, а вы докажите мне. А вы Докажите. докажете, что это подделка? Я не буду доказывать. Я не буду вам доказывать. Вы Это его обвиняете. вы, компания, Вы- которая отправляет их. Вы его обвиняете, что он все это купил. Я не обвинял его, я ему говорю. Предполагаю. Сатып алып атасыңар ушуну, бизди бардыгыбыз виноваты. Это не обвинение. Это не обвинение. Это предположение. Вы не переворачивайте. И договора, где оригиналы? Кошоматчы, кошоматчы. Сен жөн отур, генеральный директор өзү сүйлөсүн, эмне кошоматтанып атасың? Эл аралык аэропорттун президенти ушинтип айтып атасызбы? Көрбөй туруп, аны эксперттер гана далилдейт аны. Ошо да. Мен предположение кылып атам. Ошонучу эксперттен далилдегил өзүңөр. Булар баары Не лотот, выдергивает наши документы из рук. Нерв болуп калган го бул. Кошоматчы. Кудай алдым, кошоматчы. Они утверждают. Мына азыр сатып алдыңар деп айтып атты. Мына, то есть это прямое обвинение. Это не предположение. Предположение это сатып алдыңар болуш керек. Өзү чыгып Вот это предположение. Сатып алдыңар это Болуш обвинение. Это обвинение и клевета. Мына азыр сатып алдыңар дегени макул. Сатып алалы. Бул жерде деле сатып атпайбы? 10 миңге сатып атпайбы? Ооба, өздөрү. Анда Манас аэропортунун жетекчилиги Аэрофлот менен Теле1 дегендикке жатат го. Ошондой болуш керек. бул иши азыркы жаңы шайланган президентибиз Садыр Нуркожоевичти да признавать этпейт экен. Мадыметтин Садырга баргыла анда деп койду. Без уважения. Без уважения. Садыр дос болгонсуз, Жаманбы, жакшыбы? Садыр Нуркожоевич Кырбачы, кошоматчы. Он так не говорит. Садыр Нуркожоевичти кыргыз эли шайлап алды, туурабы? Минтип эл аралык аэропорттун жетекчиси минтип айтпаш керек болду. Это непрофессиональное поведение. Непрофессиональное поведение. Көөлөр турганы менен сиздер непрофессионал болгондо бул жерде болсо сөздөрдүн тутуп бир сөздү айтып туруп анан экиге кылган болбойт. Сиздер бардыңар турдуңар дагы жардам бергиле деп туруп өзүңөр жардам сурап атасыңар дагы. Анан кийин жардам берейин десе болсо сөздү переворачивать. Кайсы жардам? Как в виде чего? Сөздү переворачивать эткени сен баштадың. Пресс-секретарь, кошоматчы. Подделка. Договора, он сказал, почему, говорит, мы проверили договора, он сказал, бюро карады, правильно? Прежде чем, когда сегодня документы, да, если вы знаете, документ работает, он вот так вот, сидикмес, башка айтты, бул жерде алган, почему бул жерде кол жок, сидики бар экен, башка окшош деди, жок экен деди. Подделка деп айткыда Анан кийин айтты, ошого копия, например, все договоров, Дагы переворачивать, видно. Все говорят о том, что Кошоматтамаса болбойт да. оригиналы, поэтому. Сизге бир сурак коеюн. Муну сатып алды деп айтып атат да. А бул жерде бекер береби? Жок. 10 миң алыпкан бекер берип ал. Кайсы? Яктан жазып берет экен, 10 миң то, что бергенге деп. Ким ошо ким жазып берет? Аэрофлот. Ким жазып берет? 10 миңге основание жасап кетишти Это адам. все. Надо это скрывать на СМИ, на скрытую камеру снимать. Ошол 10 миңге жасалган Сатып атат, шаарда деп атат. Ошону өткөрүп атасыңар, Биз эмес, ошо авиакомпания чечет деп айтып атабыз. Авиакомпания менен айтып атабыз, биз бардык жактайбыз. Аэропорт чечпейт, основание бербейт. Өзүңөр көрдүңөр азыр, Аэрофлот, Урал, анан кийин S7 бар, чартерный рейстер. 3 эле авиакомпания чартерди кылат. Ошого основание сураган 3 эле авиакомпания. Ошолор текшерет, анан ошолор өткөрсө, например, сатылган иречет. Биз аны текшербейбиз да. Ошого силерге айтсаңар болот. Хорошо, вы сейчас утверждаете, что их не пропустили на
Вы предполагаете, не предполагаете, что их Потому что у них одинаковые. Хорошо, да. не пропустили на рейс, потому что они якобы, возможно, купили эти пригласительные. Допустим, хорошо. Проверить подлинность этого приглашения. Чья прямая обязанность, скажите? Авиакомпания. Авиакассы? Авиакомпания, И хорошо. авиакассы. Авиакомпания. Не нас. Она Ты этим не Васильевич? занималась. Авиакомпания этим не занималась. Они ссылаются на совсем другие вещи. Понимаете? На что? Речь о подлинности этих документов даже не идет. О чем вы говорите, что это подделка? О чем вы Нет, говорите? справка вызов там должна была быть, оказывается, не Селиверстовым подписана, Да, а Голиком да, должна была да, подписана быть. Да. Какой кем? Голик, да? На основании Голик. чего? Покажите этот документ, что Голикова должна. Это Российская Федерация. Хорошо, отправляйте. Аэрофлот пусть предоставит нам Гражданка документы. Кыргызская, она же предоставляла вам, показывала постановление. Какое 630 Какое постановление? Вы его читали? Это часть, потому что вырезка из 6, потому что там полный на сайт Эрмек, постановлением айтып беришти анда. Голикова обращайтесь. Объясните нам постановление. Нам, Постановление темным мы людям, выбрали. которые не знают, что такое интернет, объясните, что такого скрытого, почему в недоступной формате, в доступном виде лежит лишь выдержка. Из 635 постановления. Знаете, смотрите, вы меня спрашиваете, задаете такие вопросы, я гражданка Кыргызской Республики. Тогда А почему это вы за гражданка них российская. сейчас Мы заступаете? за них она заступаемся. заступается, Мы говорим Азер. о том, то, что есть из этой выдержки прям 6 практически требований. Где Даже выдержка? на Дайте сайте мне в руки. посольства. Выдержка где? У кого Который в руках даёт. была только что? Хорошо. Выдержка ғана? Аэрофлоттун сөзүн сүйлөп туруп акырын качып кеткаш керек экен да. Кто Могу она защищает? ПЦР'ди 2,5 миңге жасап атат да. Эми Россияга окшоп эле бизге деле бекер эле жасаса, өздөрү эле ошол жерден текшерип өткөрсө жакшы болот эле да. Анан могу Россияга караганда биз бай эмеспиз да, ошон Россияга үчүн. окшоп бай эмеспиз. Эл нерсе байып жүрүп көнүп калган Кыргыздын бийлиги. Тем более билет 50 миң болутса, 50 миң менен Европа, Испания, Дубай ошол жактардан келсе болот. Айлыктары жакшы. Кыргызстанда 10 миң айлык менен кантип 50 миңге билет алып кетесиң. Билет алсаң бир күндө мына обратно. Кече 16-сында кеттим эле, 17-си бүгүн келдим. 15 кетип 16-сында келдим. Вот этому данному гражданину тоже сказали, что у него поддельный договор и поддельная справка приглашения. То есть они даже не удосужились. Директор айтты, гендиректор аэропорта. Не дейт? Что мы вот это подделали. Купили, да? Это все покупали, да. Сатып алдыңар дейді. Ана жака келип ызы чыгып атасың албатта. Текшерип алып келбейсиң. Вот мына могу Договордун да, оригиналы да. гана. То есть теоретически, если вот это оригинал, то они пропустят на рейс. Теоретически, раз он говорит, что причина в том, что это все купленное. Хорошо, допустим, это купленное, они из-за этого не пропустили. Пусть они проверят. Здесь есть все юридические адреса. В трудовом договоре Ошон үчүн мамлекеттеги аэропорттун жетекчилигичи неме деш керек они болчу да. покровительствуют и в каком-то, значит, сговоре находятся вместе с авиакомпанией. Да. Вот именно. Получается так. Ушундай гана жыйынтык кылганга аргасызбыз, себеби дегенде Купленный, депчи. не деди? Мекинде сатып алгансың дедим, сатып алып ызы чыгып атасың албатта. Вот видите? Баарыңарды окшош экен. То есть это уже обвинение и клевета. За это можно вообще в суд подать на них. За то, что они обвиняют. Анан айттым, текшергиле деди. Муну текшерип көргүлө деди. Ошол жактан чыгат деди. Мен айттым, интернеттен карагам адилет жазды деди. Биздин 27 күн өткөн байкы иштерди иштеп атат деп. Ал фирма жокпу, барбы, кайдан билесиңер деген сыяктуу. Башка жерден алып алып ызы чыгып Эмне кылдык эми? чоң эл аралык деңгээлдеги аэропорттун жетекчисинин деңгээлин көрдүңөр. Ооба. Мен жарандар эмне кылат, айла жоктон миграция кылып атышат да десем, уктуңар Бияка жылып алалычы, ызы чыгып. Мадаметтен садырга барбайсыңарбы? Садыр эмне деп ушуп кайра садыр деп Бешиктин терметтен. баягы кыргызда айткандай бешигин терметип койгонсуң. Ооба. Жамандыр жакшы. Жылы эле мына ызы чыгып атат, канча болду. Шайланган падышабызды да тоготпогондой түр көрсөттү. Ооба. Бул киши эч ким тоготпойт окшойт эми. Баары Жок, бул кишини менимче азыр Аэрофлот тоготпой койду. Э, Жакшынакай эле сөйүп атып эле анан кайра деген. Пожалуйста, приходи. бул киши эл аралык аэропорттун президенти, жүзү, мамлекеттин жүзү ушундай деңгээлде сүйлөп калыптыр. Эми сөз жок. Биз деген эч кимди уруша турган максатыбыз жок болчу. Болгону эмне үчүн канчалык документтер толтурулуп келсе дагы эмне үчүн жарандар учпай калып атканын текшерели деп келгенбиз. Манас аэропортуна эч кандай претензия жок болчу, орусча айтканда.
болгону Аэрофлот компаниясына болгон талабыбыз бар болчу. Бирок деген жакшы адам болуп, иштеп аткан адам болуп, Манас аэропортунун башкы жетекчиси, башкы директору Бакыт Сыдыков өзү келип, элдин баарын тизип баштады эле, бирок аягы ушундай болуп кетип калды. Өзүнүн деген мындай ак ниет, чын ниети менен келбегенин далилдеп койду деп айтсам жаңылышпайм. Турабы дагы деле кетпей турат. Алтынай эмне кылат экен, дагы эмнени тартат экен деп кетпей турат. Эме байке бери келсеңиз, Үсөн, мен силерге айтарым, телефондорубузду алып алалы дагы, чогуу бололу. Чогуу көрүшө турган болсок. Еще один случай, только что произошедший. Вот данная девушка. Да? Бизге берген эле кагазды берген турбайбы? Да, вот смотрите. Еще я у них требовала, чтобы вот это до конца отписали себя. Полную версию, если это сокращенно. Смотрите на сайте, вот да? Вот у нас только вот это, да? Там это вы или ваша подруга? Сестра? Моя сестра. Да, девушка данной сестры является студенткой одного из вузов Российской Федерации, студенткой. У нее есть официальная справка о том, что она является студенткой какого-то вуза, да? И она сейчас просто не может уехать на учебу, потому что она якобы не попадает под вот это постановление 635. Нет, а вам что сказали? Что-то сделать? Там какие-то документы купить, сделать? Только в пятницу возврат куперезный. А в пятницу вы должны будете купить новый билет, да? По дорогой, еще до более дорогой цене. Все? Это какая-то финансовая выгода у этой компании. Они же должны были сейчас это... А вы, можно узнать, где вы покупали авиабилет? В Москве? Камерага түшкүңүз келбей атты эле, жылып алыңыз десе түшүп каласыз. Авиакомпании, да? Ой, какой-то авиакассе или что? Или непосредственно на сайте Аэрофлота вы покупали? Өзүнөн сураш керек. Да, идите, девушка. Эрмекгүл, булар тартпайбыз, түшпөйбүз да, түшпөй эле койсун, булар проблемасы зачем? Жо, амнянын батымы дейлеп атат. Янова суд подам. Янова суд подам деп атпайбы? Мен тартып атсам. Она в таком состоянии, что Ну тогда не контролирует. усмирьте ее и нормально приходите, и, пожалуйста, проблему я покажу с удовольствием. Вы здесь сейчас стоим практически 15 человек, которых не Үсөн, жанагы немени тиги Манас аэропортунун пресс-секретары Алия деген кыз мен түз эфирди көргөндө Үсөндүн колунан 10 000 сомду башка күнгө которгон үчүн алды деп атат да. Мен 14 декабрда аэропортко келгенде ушундай бир ситуация менен келгем. Баланы учурбай коюшкан. Эртең менги саат 4-тө учмак экен, учурбай коюшкан. Анан кийин деген 28 000 сомго билет сатып алган экен. 27 000 сом дагы төлөйсүң дептир. Эмнеге төлөйсүң түшүнгөн жокмун. Анан кийин деген 40 еврону башка күнгө которулган үчүн төлөйсүң дептир да. Менин өзүмдүн күнөөм үчүн учпай калган жокмун да. Силердин күнөөңөр үчүн учпай калдым мен. Эмне үчүн мен башка күнгө силер которуп атсаңар мени зордоп, мен деген 40 евро төлөшүм керек десе, жок, төлөйсүң дептир да. Анан ошондой эле нерсе болдубу? Эмне үчүн деген Алия келип алып, жок, ал башка күнгө которгон үчүн деп менин сөзүмдү оңдоп, мени келесо акмак алдамчы кылып атат да. Бул жерде 30 000 кош деп айткан жери билетти жылдыр берет, ал күнү без основания учат. Без основания учат. Жок, ошол сен берген ал. Меники основания бар. Атамдыкы РФ паспорт. Ошон үчүн меники 10 000 кошасың үстүнө деп айтты. Эмне үчүн? Жылдыр берген үчүн. А жылдыр берген үчүн сен жылдырган жоксуң да, аны өзү жылдыр берип атат да. Өзү жылдыр берип атат. Сени зордоп атат. Бүгүн учпайсың, башка күн учасың. Бирок ошо мен жылдыр берген үчүн сен акча берип атат. Беришиң керек деп атат. 10 000 сом колуна бердиң. Ага бир нерсе бердиби? Башка билет, башка күнгө которгон үчүн. Жаз берди да, жанагы жаз. Аны болсо жөн эле жазып коюп туралы. Жөн эле жазып коюп туралы. Ал жерге деген мен 10 000 сом алдым. Буну мен өзүм зордоп котордум башка күнгө. Бул башка күнү менин каалаган, менин каалоом боюнча бул бала башка күнү учат деп жазылбаптыр ал жерде. Ал жакта жөн эле жазыптыр. 7 январь күнү мен келгенде ошон менен 10 000 алып 15-не которуп берди. Ошол күнү 8 бала калды. 8 бала калды. Анын баарына 30 000 айтты. Бир эле мага менде основания болгон үчүн 10 000 айтты да. Мен 10 000 берип 15-не жылдырдым. 8 бала, 7 бала кетти, менен сырттары 7 бала кетти. Алардан 30 000 сурадыбы? Алардан 30 000. Аларга
без основания кетесиңер уже кийинки 30 000 кошуп жылдыр берген числосы какой-то пятницага А билеттин басым үстүнө дагы 30 000 кошуш керек. Это почти дагы бир билеттин акчасы. дагы бир Эрмекгүл мындай болгон. Мен сага айтып берейин. 14 декабрь күнү мага телефон чалышат. Эже сиз көз карандысыз, журналистсиз, момундай проблема болуп атат деп чакырат, аэропортко бара ал дейт. Макул деп мен аэропортко келдим. Келгенден кийин ушул жерде кечки саат 8-9 болуш керек эле. Биз ушул жакка келгенде Азат деген баланы учурбай коюштур. Ушинтип эле, сендей кылып эле, мына баладай кылып эле учурбай коюшкан да. Ал деген ошол жакта иштейт экен, жумушка ушту. Анан кийин деген ошол эме дептир, чакыруу, приглашение жок дептир. Анан кийин деген, ал деген 28 000 сомго билет сатып алган, 27 000 сом төлөйсүң дептир. Анан деген 40 евро төлөйсүң, башка күнгө жылдырган үчүн дептир. Мен өзүм калоо менен жылган жок. Мен кечигин калган жокмун. Мен келбей койгон жокмун. Мен келсем силер учурбай койдуңар. Мен регистрацияда турамын. Анан силер өзүңөрдүн каалооңор менен башка күнгө жылдырып атасыңар, мени зордоп. Эмне үчүн мен акча төлөшүм керек десе, жок төлөйсүң деп 27 000 сом менен 40 еврону кошуп койгон да. Это вне кассы. Ошондо 14, ошону айтып атпаймынбы мен? Ошондо булар төлөбөй эле мени чакырышкан. Анан разборка болуп аткан. Разборка болуп атканда ошол түз эфирди Үсөн 110 000 адам көргөн. 2 күн мурун көргөнүндө мен 110 000 адамдан ашык адам көргөнү просмотрено 110 000, там еще столько-то тысяч болуп аткан да. Анан кийин деген, бүгүн сиз чалып калдыңыз, эже ушундай проблема дедиле, мен ушуну улантышым керек. Себеби дегенде ошол 110 000 адам көргөн түз эфирдин астында комментарийлер толтурулчу. Эже аягына чыгып бериңиз, ушуну илтеп бериңиз, түз эфирди илтеп бериңиз депчи. Анан кийин деген мен ошол дагы бир жабыр тарткан адамды күтүп жүргөм. Жабыр тарткан адам телефон чалса, барып ошонун аягына чейин чыгам депчи. Анан сиз бүгүн чалып калдыңыз, мен келдим аэропортко. Келгенден кийинки ызычуу ушул. 15 киши болду азыр. 15 киши болуп атат. А буга чейин бир кыз чалды мага. Мен учпай калдым деди. Анан кийин деген мага айтып берчи ушуну түз эфирде дедим. Кантип учпай калдым? Колуңда кандай документ? Эмне үчүн учпай калдың? Ушуну айтып берчи десем, мен эфирге чыкпай эле коеюнчу дейт. Ошондой эле мынау эженин, мына кыздын апасы урушуп атпайбы келип алып? А тиги кыз болсо мен сени сотко берем, мен тартпа деп атпайбы? Ошондой эле элден коркуп айтпай, проблеманы ачыктабай, кимдин уру, кимдин акмак, кимдин ак, кимдин кара экенин айтпагандыгы үчүн мен сени айткан жокмун. Мага ошентип отказ кылып келбей койду ошол кыз. Келбей койду. Айтыш керек, ачык айтыш керек. Ачык айтыш керек. Садыр Жапаров өзү айткандай ачык айткыла да. Анан достор, Эрмекгүл азыр уктуңузбу? Бакыт Сыдыков келгенде эмне деди? Бакыт Сыдыковго президент чалыптыр. Мага президент чалды деди. Садыр Жапаров. Да. Бакыт Сыдыковго президент чалыптыр. Аэропорттун президенти Бакыт Сыдыков. Аэропорттун президенти Бакыт Сыдыков кайсы президент чалмак эле? Только президент Кыргызстан. Только Садыр Жапаров президентибиз чалат. Ошол киши чалып, түз эфирден көрүп, эмне эл кыйналып атат, барып разберись десе, келип кылган ушул. Келип, азыр тиякта шыбырашып турат бүт баары. Ооба, шыбырашып турат, кетпей турушат, мен аңдып атат. Качан Арстанбекова кетсе, Марина кыз деле ошол жакта жүрөт, мына арасында. Качан Арстанбекова кетсе, түз эфир токтосо, анан биз акырын тарап кетели. Элдин проблемасы өлүп кетсин, өздөрү менен чечпейби, отура берсин дегендей кылып атат. Анан кийин деген түз эфирде Бакыт байке башканы сүйлөдү. Түз эфирден кийин мына балдардын көзүнчө башканы сүйлөдү. Барасат Маринадан сурасам, вот это полный список. Мына караңыздар, жаңы эле бизге буну эмне дедиле? Выдержка, да, что это не полная выдержка деди. А я сейчас у кассы спросила. Азыр мына бул студентка кыз айтып атат, анда полный вариантын бериңизчи, мен окуп көрөйүн десе, это полное деди. Да, вот это полное, вот это. Силерден эмне деп атат? Бирдик акча бергиле деп атабы, эмне деп атат? Что сюда идем, уже ничего. Бүгүн коркушат, алышпайт. Биз жүрөбүз да. Данная девушка является студенткой вузов, одного из вузов Российской Федерации. Она не может улететь на учебу. И при этом авиакасса, в которой она покупала билет, находится в Москве. То есть так же, как и в данном случае вот у этих работников. Там никаких проблем не говорили. Не говорили. Окуп аткан кызды учурбай койду, иштеп аткан адамдарды. Бир гана 5-чи күнү учасың деп айткан эмес экен бул кызга. Авиакомпания эмеден заранее эметкен да, билген. Жок, азыр эми кайсы күнгө учасың деди? Только 5-чи күнү деди. Что, алмаштыргыла деди да? То есть они должны купить новый билет, они должны заново должны заплатить. Ошол проблеманы айтыңыз деп атам, эже. Канча сумма кошкула деп атат? Тартайынбы, тартпай эле коеюнбу? Же мени сотко бересиз кызыңыздай болуп?
Мен қызым емес, просто мен бұны сіңдім болады, бұның родители Жоқ, жоқ. айтыш керек. Оқысын ел. Силердин таламыңар талашып жүрсө мен сотко берем деп коркутат. Кичинекей турмактай кыз мени сотко берем деп коркутат. Мен элдин проблемасы мен деп жүрөм бердечи. Мына жердечи 15 адам учпай калды. Эже сиз өзүңүз түшүнбөс айтпайсыңбы? Ай кызым, мынау тартып атат, элге жетсин, бийликке жетсин дебейсизби? Сотко берем деп мага кыйкырып атканда. Тем более азыр жаңы бийлик жаңы иштеп баштаганда ошону эметиш керек. Менин нервим тынчыраак болсун үчүнчү мен деген ушул элдин проблемасын өлүп кетсин деп таштап койгум келе албайт деп таштап кое албайм да. Таштап койбойсоң мынтип кайра мени нерв кылышат да. Айтыш керек, азыр айтыш керек. Ошо бир кысым айынан аны эрте өтүп келет, унун бери. Оңаңыз дагы кыйналып жүрөт. Кетиш керек да. Баардык Көбөйтпөйбүз, авиакассадан муну Россиядан алдык дедик. Алар кантип ушул жумушка 5-күнү болот экенин кантип билбейт деди. Бакытбай делечи. Кантип билбейт деп атат. Ошол жактан берип алып. жок, азыр деген элдин көзүнчөчү. Ошол Бакытбай келип өзү кыйын болуп атпады беле? Мага да жазып койгула, мени терип берем деп атат. Милицияга да жазып койгула деп атып, анан кийин деген мен камера Эрмекгүлдү тарткан тияка жылып кетсем башкача сүйлөп атпайбы? Жака ошентип айтты. Андан бери мен сүйүнүп аткам, келди, разборка кылып атат деп рахмат айтып аткам менчи. Жанында айттым. Электронный российский ошакта авиакассадан алып келди. Ошолор кантип билбейт. Пятница күнү Билетти Россиядан алып атасыңар. Вызов менен мына суббота күнүгө деп рейсти бүт баарын белгилеп ошактан берип атса, жазып тура. Даже знаете, так я вам скажу, Алар билбейби законду десек? нет, есть знакомые, которые работают в таких частных авиакассах, они мне так и сказали, то, что, когда мы до этого пытались забронировать билеты, то, что мы не знаем, возможно, это не пройдет. То есть, значит, сверху та компания, которая дает им разрешение на продажу их билетов, да, какие-то определенные авиакомпании, просто их пугают, запрещают им, потому что они дают разрешение на выписку билетов. Именно они дают разрешение. Авиакасса просто так сама по себе не может билет продать. Эрмекгүл, мен сизге бир нерсе айтайынбы? Мынау биздин жаныбызда монтип үйлүп, мени карап, колдору менен сөймөй көзөп карап турушат. Мыналарчы кече деген тиги жана чоңдордун 30 жылдан бери элди эзгенинен ошол чоңдорго каршы сүйлөгөн Бакай Кашкарбаев деген кишиге иш козголушуптур да. Азыр булар да ойлонуп атат. Арстанбекованы кайсы статьянын негизинде эми кармасак, жапсак, оозун жапсак деп булар ойлонуп атат да. Ошондуктан мени эмне карап атат? Ушундай статьяны издеп атышат да магачы. Келип ызычуу салды, не кылсак, кантип, кандай негизде кармасак, не кылып камап салсак деген нерселерди ойлонуп атат булар бат эме сүйлөнүпчү. Мен эки жагымда тегеренде жүрөт дагы, бат эме милициясы дагы, СБсы дагы, тиги Бакытбай менен да сүйлөштү, ушундай атат. Ошондуктан мен деген азыр деген ушул айтып кетер сөзүм, Кыргыз Республикасында жашаган, кордолгон, укугу тебеленген жарандардын укугун коргойм деп жүрүп, мен өзүмө көп душман ашырылганымды билем. Бул бир. Экинчиден, азыр эртең эмне болот мен билбейм. Эртең мен мага кагаз келиши мүмкүн. Сизди прокуратура чакырып атат, сизди сотко чакырып атат, сизди милицияга чакырып атат деп чакырышы мүмкүн. Барып ошол жерден отурганда камап коюшу мүмкүн. Элдин укугу эмне болот? Бакай Кашкарбаевди камайсыңар, мени камайсыңар, элдин укугу эмне болот? Элдин укугу тебелен кала береби? Анда биз деген жаңы бийликти эмнеге шайладык? Кандай үмүт менен шайладык? Мына Бакыт Сыдыков жаңы бийликтин дайындоосу менен келбеди беле? Эмне үчүн Бакыт Сыдыков түз эфирге башка нерсени айтат? Элдин көзүнчө койкоңдоп тиги Аэрофлот менен урушкан адам болот. Анан кийин деген ал бүткөндөн кийин мен деген тиги Эрмекгүлдү тарткан ары карап басып кетип калсам, камера тартпай турганда, мынау мен жанымда турган Үсөнгө, Адылбайкеге, сен атың ким? Байжан. Байжанга силер деген тиги эме подделка кагаздар менен келип ызычуу салып атасыңар деп буларга башкача сөз сүйлөйт, сатып алгансыңар деп. Именно сатып алгандарды спокойно өткөзүп атышат. Башкача сөздөрдү сүйлөйт да. Кандай кылыш керек, эмне кылыш керек? Эгерде мынтип сени сотко берем, мени тартпа деп жарандар айтып атса, анда мен эмне кылышым керек? Анда тартпай эле коеюн, чыгарбай эле коеюнбу? Анда коргобой эле коеюнбу?
анда деген проблеманы ачыкка чыгарбай эле коеюнбу, анда көйгөйлөрдү укпай эле коеюнбу, көйгөйлөрдү коомго, бийликке жеткирбей эле коеюнбу, анда эмне кылыш керек? Келгиле бир чечимге келели. Мен жарандардын укугун коргоп, тебеленген, кордолгон адамдардын көйгөйлөрүн коомго, бийликке жеткирип иштейин. Бакыт Сыдыков өзүнүн деңгээлине жараша, өзүнүн бийик башкы директор, эл аралык аэропортунун башкы директору деңгээлине жараша иш жүргүзсүн. Пресс-секретарь өзүнүн деңгээлине жараша иш жүргүзсүн. Мага менен келип алып, тиги көчөдөгү бомжтордой болуп айтышпай менен. Ажылдайт го, мен ажылдайт го, ажылдайт. Кошоматчы, ажылдайт. Коркуп калды да азыр дегенчи, мына какой-то журналист келип алып тартып атат, сен какта жүрөсүң десе, желмөкс болуп жетип келди. Жетип келип алып дагы еще мен менен урушуп тытышып, провокация кылып айтышып атат. Мен эмне кылышым керек? Булар эмне кылыш керек? Булар эмне кылыш керек? 28 миңге 42 миң рубльга, сом эмес, 42 миң рубльга, 42 миң рубльдин сомго 45 миң сом болуп кетсе керек, 42 миң рубльга алдык. Ошол сомго канча болуп кетет? Почти 45. 50 миң болот. Иши кылса чоң акча болот. 42 миң рубль сомго 42 миң сом болбойт да. Билем көбүрөөк болот. Ошончо акчага билеттерди алып алып, булар же учпай, анан күйүп калып кете береби? Кандайдыр бир кичинекей бир 5-6 адамдын айынан, аларды колдогон биздикилердин айынан ушундай бир учпай, акчага күйүп калып кете береби? Эмне кылышыбыз керек? Эмне кылышыбыз керек? Мен силерди деген бир үйгө чакырам, Эрмеккүл, Үсөн, алыстабаңыздар, мен силерди бир үйгө чакырам, биригип туруп буну деген аягына чыгаралы. Себеби дегенде өткөндөгү 110 миңден ашык адам көргөн түз эфирди. Астында жазышкан аягына чык. Ушул деген мафия билет боюнча, учурбай койгон боюнча, элди кордоо боюнча мафиянын аягына чык деп айткан. Мен жакшы түз эфирде иликтөө жасаганга бүгүн мүмкүнчүлүк болду. Достор, ушул түз эфирде сохраняется. Достор, түз эфирди колдон келишинче таратып коюңуздар, бөлүшүп коюңуздар, ой пикирлериңизди жазыңыздар. Аэропорттун жетекчилиги боюнча, Аэрофлоттун жетекчилиги боюнча, анан кийин мени сотко берем деген кыз боюнча, мен тартпа дейт, мен сени сотко берем дейт. Андан башка деген могу Манас аэропорттун басма сөз катчысы, пресс-секретарь боюнча, элдердин көйгөйү боюнча, чечилбеген ошол боюнча калган боюнча, бакытчылыктын 200-дүүлүгү боюнча өзүңөр оюңордо жазылган ушул түз эфирди бөлүшүп коюңуздар. Азыр эмне болот экен? Эрмеккүл азыр деген транспортная прокуратура деген бар экен бизде. Ошону чакырып коюптур, ушулар келсин, бир аз күтүп турабыз. Мен азырынча аэропорттомун, көрөбүз. Азырынча мен түз эфирди өчүрүп турайын. Кимиси келип, не кылып, мен кармап, камап кетет экен, карап турайын.